Başından баштап бүгүн күнгө чейин эле жалпы саны чек алабыз да. 2,5 миңден ашты. 2,5 миң кишиден ашты. Акыркы 3 жылдын, акыркы 3-5 жылдын ичинде канча киши чек алды? Акыркы 3 жылдын 2019-да Жамарованда 22 адам, Актоодо 23 адам, 2020 жылы Ачыдан 25 адам, бүгүн 2022-ге 22-ге калькуляторга салсак болот, ар бир айылдан 5 адамдан биринчи потоктон кийинки айыл немеден 7 адамга бердик. Бизде 100-100ге жетпеген адам экен да? Жок, ашты 100-дөн. Ар бир айылга 5'ден бергенибизде 5 айыл болсо 25. Мына 2022'нин башында, кийин экинчи жумасында 7 адамга бердик. 7 5'ти 7 35. Ошо почти 100-дөн ашты. Мына акыркы 5 жылдын ичинде крупный жерди алгандардан, мисалы 60 соту, 1 гектар башкалардан кимдер алган? Санды балуу ижарага кандайга? Айыл өкмөттүн жеринен. Ошо сатып алган, сатып алган, башкалардан айыл өкмөттүн чыккан топтон канча топтон чыккан? Айыл өкмөттүн өмбү аны караш керек да, эгер кичине убакыт берсеңиздер карап беребиз. Анын эмелери бар. Азыр бергилечи документ. Акыркы 5 жыл. Акыркы 5 жылына чейин. Келиңиз. Мен чөйрөт азыр. Кимдер келиш керек азыр? Азыр жайыт. Сиздики? Росс регистр. Росс регистр. Сиздерки жетекчи көй тең эмет атаса? Каякта жетекчи? Экинчиси? Экинчиси уям болуп сиге чыкты. А экөө бирдей чыгып кете беребин. Жогор. Ал республикадан жооп сурап, умрага кетип. Орунбасары? Орунбасары. Ахырги 3 жылда кайрга жер сатып алган. Экөө бирдей кетирип берет. Жетекчи да жок, орун басар да жок. Сиз кайсынын кызматындасыз? Мен жерди жайгаштырып иштейм. Специалисттер. Сиз адессиз, э? Администратор. Аны алып кетип, ошо айылдын администратору. Мен
Olsun canım. Жетекчилериңиз значит начальниги кайра чыгыш керек болчу башчысы отпускасын токтотуп мурас умурага кетип атабы орун басар начальниги кайра чыгарыш керек бир мекемеден эки өтөн кетип калат деген эмне деген эме мен өз отпускада элем бүгүн чыктым да официально ишке чыктым жок мына эмеге азыр жазыңыз чыксын эмесе ошо иштин башчысы жумушунан отпускасынан кайра чыксын мындай болбойт да бир мекемеде эки кишиден кетип калат эки жетекчиден кетип калат деген эме деген жок Biraz orun basarının umurağa gezeye gelip kalırsam, anıkı bunday barğanğı layık döyme olada dur ama bir kez kaya çıkış gerek dolar. Biz de hazır, kim yok bu odad? Adı Cahit gelet hazır, anan ruhu da gelet, iyi departament adı çok, gelip kalırız. Kaça vakti gelip kalırız? Adı gelip kalırım dedi bana mı hiç? Cahit. Bir gün bana aytılgan, saat 9 yarıma demiş. Canakı, Кирген активисттер кайда турат жанагылар? Көчөдөн келдик дегендер. Деп кирип турат. Кирсин ошолордон канча бир 10 чакты, 10 киши кирсин активисттерден мындай. Эмеси барлары. Жалалдин Нурбаев жогорку кеңеште көтөрдү го маселени. Сенулович. Эй, жанагы 350 гектар боюнча биз инвестор алып келип атсак, Жаныкулов деген инвесторду билбейт окшойтушу деген эмне айтпадыбы? Маселени. Ошол жердин документтери керек. Ошол 350 мүмкүн мен чындап эле ошол инвестицияны каалабай жатамын деп чындап эле түшүнбөй жаткандырмын. Документин бергилечи ошол 350 гектардын документи кандай болгон, кайсы жылы аларга берилген, эмнен негизинде берилген ошону алып чыксынчы. Барбы тиги документтер? Кыргыз Республикасы президентинин Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү аймактарды президенттин тапшырмасы боюнча баарыңыздар билесиздер, аймактарды кыдырып эл менен жолугушуу кылды. Араван районундагы жолугушууда ушул Алиянаров айыл өкмөтүнүн тургундары 350 гектар жердин арабтарга деген жердин жанагы афганистандыктарга өтүп кеткендиги боюнча маселе көтөрүшүп. 350 гектар кандайча өтүп кеткен аларга? Ал жерде элдин үлүшү бар эле? Жайыт жер бар эле, жанагы бир жарымына жетпеген жери ушул айыл өкмөттөгү ФПСнин жери муниципалдык менчикте, калган айылдагы элдин жери болчу. Анан эмне себептен аларга эч кандай айыл эл менен жыйын кылбай эле, эч нерсе кылбай эле ошолорго өткөзүп берип койду деген маселени коюшту. Ошол жерде губернатор элдин көзүнчө бардыгына сөз берген, атайын комиссия түзүлүп, ошол жерди териштирүү болот деп. Мына ошонун натыйжасында биз ошол жерге мына райондук деңгээлде комиссия түзүлдү. Атайын келип ошол маселенин териштирүүнүн үстүндө отурабыз азыр бүгүнкү күндө. Мунагу 350 гектар жер жалпы 300 гектар. 300 гектар кеткен. 300 гектар жердин канчасы айыл өкмөттүкү? ФПСте айыл өкмөттүн балансында турган жер. Канчасы элдин үлүш жери? Жайыт. Канчасы жайыт жер? Ушунун так санын чыгарып алалычы биринчи. Канчасы ФПСнин жери? 176 гектары кайрак жер айылы. Жок, жок, кайрак жер сурап жок. Мен ФПСнин жери канча? Айыл өкмөт боюнчамы? Жок. Кайрак да биздики да. Ошону сурайт. Жайыттан тышкары биздики 100. 560 гектар жер бар. Мырзаки участкасында? Жок, жок, жок. Мен сиз чүйрөсөңүз 300 гектар боюнчадан 300 бү же 350? 300 гектар. Мына келишим боюнча 300 гектар. 124 гектар жайыт, 176 кайрак. Бул келишим, э? Так. Whitestone Company дейт. Актанов, Юсупов, мыйзам чегинде чечиңиздер. Араван район төрагасы Кудайбердиев, анан анан башчысы Нурбаев. Бул Жалалидин Нурбаев, э? Урматтуу Розалы Паязы Ниязович, Розалы ким? Кудайбердиев ОН деген. Бул айылдык кеңештин төрагасы. Бул Алиянаровдун айылдык кеңешинин төрагасы. Кимдин үкасы? Айыл өкмөттүн үкасы бул. Бир тууган же мындай агасынын баласы. Анан бир туугандар бирөө айыл өкмөт, бирөө төрага болуп кете беребү? Айылдык кеңештин төрагасы эми выборный орган шайланганбы? Туурабы? Шайлаганбы? Депутаттар шайланганбы? Атайын биз эми аралашууга укугубуз жок, депутаттар шайлаган да, ал боюнча
Şu iki bir tuğan, bir memleket kısmatta, bir yemeğini başkarma atışı yönünde mesele götürülürse, rayon bunu götürürüş gerekirler. Prokuratörüme veriş gerekirler. Şu mesele götürülmüyor şu boyunca. Emine sebepten iki ve bir tuğan oturuyorlar. Sebebi yerine ceke kızıkçılık var da, iki bir tuğanın ortasında misal mendele olsun, bir tuğanı ben oturup cezayı vereyim de kalan dersem de, cezata vereyim bir tuğanı ben. Ayıldık Kengeç'in torabası hem olkak Vıbır'ın orman, onun deputatlar şeyleri var. Bir kelimesi, Aylı Hükümet'in mesleğinin bunları bak tuğançılık hem üretken var. Bırak, öke asır etken de, öke cakın tuğan ekenin hazır bu tazı bize mi? Bu mesleğe karşı çıkan bunlar, size geç, bunlar gözümün kovma. Başkan bilgiye kalan nasıl bu? Başkan Aytılgan mı? Aytılgan, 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 Aytılgan. Tuğan ekin vardır bilet payı oldu. Var mı? Az işte. Çakırın çakırın sürüyor. Bu lan da bir tuğan inisiyken değil mi bunda? Tiyah, tiyah, Celalettin Nurbayev menene. Bir tuğan da. White Stone Company çektir. Cevap gerçili çektirgen kovum sizlerine kayrılat. Kayrılan seviye çoğur datalan kovum investi dolbarın altından sizlerin aylık ve paymanın çekinen 300 ga kemi ve cahitçer tirkesine Mizanda gösterilen vakitte darı tarmağına koldoğunu için ösümdüğün neyi gösterip, andan giyin top top, yukarıda acak tarmakta paydalanış için cer tilkesini icaraya sorayın. Belgile turgan ösümdükün adı Ferula Vaniuçaya, Ferula Sasık, Badaldı Gül ösümdüklerin Katarına girip, medisinal tarmakta genen köptüğün oğrularda ayaktırış için koldoğunda. Atalgan ösümdük Kırgız Ülkesi'nin biyologi institutu malumatı boyunca aylana çöyrük adamlarga ziyan keltirbeyt, sebebi bu ösümdükün geber komponentleri maldarga azık katarı koldonulup, ayrım mamlekettirde adamların tamağına koşulgan ingidiyen katarı koldonulad. Belgüle geçinirse bu ösümdük komşu ülkelerde Tacikistan, Özbekistan, Öztürk olmanın cahilip kelet, Joğurda atalgan ösümdükün uruğu cert ülkesine Arpa Buday ösümdükün uruğun köp kolmene sepkendeyle sevilet. Eğer de bu dolbor ilgi işke aşsa, aile hükümetinin carandarı 200 gö cakın cumuş oğrundarı menen kamsız boğulup, жарандардын турмуш-тиричилик абалын жакшыртууда көмөк кошот. Мындан тышкары айыл өкмөтүнүн социалдык өйгөлөрүн чечүүдө жогоруда аталган коом өз салымын кошот, социалдык пакети өзүнчө иштелип чыгат. Ушул суроону чыгыш айыл кеңеш сессиясында карап, керектүү чечимди чыгарып берүүбүз өтүнөбүз. Сиздер терең урматтан White Stone Company ЖЧКнын мүдүрү Шамсулла Х дейт. Тиркеме биология институтунун катынын көчүрмөсү дейт. Директор института, доктор биологических наук, в ответ на ваше письмо сообщаем следующее. У нас отсутствуют данные о вреде для окружающих от выращивания и сбора ферула. Вот данный вид не занесен в Красную книгу Кыргызской Республики, однако разрешение на сбор этого вида в природе дает Государственное агентство охраны окружающей среды и лесного хозяйства. ДЭП, Национальная академия наук, институт биологии берет от КНМЛ. Государственное агентство охраны окружающей среды Демесиханаке на сбор этого вида в природе разрешение дает Государственное агентство охраны. Ай сезерин дежурит, Демесиханаке. Ай сезерин дежурит, Министерство юстиции. Ошское управление юстиции. Был свидетельство. Куэлюк. Директор института, доктор биологических наук. Айлана чөйрөнү коргоо боюнча ал убакта агенттик болчу да бул убакта. Ошол агенттиктин эмеси кана разрешениясы. Ушул жерге мунун өстүрүүгө болот, чогултууга болот, биз уруксат беребиз деген. Мына могу жерде жазып атат. Мынакей. Кыргыз Республикасынын Улуттук Илимдер Академиясы Биология Институту. В ответ на ваше письмо сообщаем следующее дейт. У нас отсутствуют данные о вреде для окружающих от выращивания сбора ферула. Эми бул кыргызча которгондо феруланын зыяндуулугу жөнүндө бизде эч кандай маалымат жок деп атат. Биз аны зыяндуу эмес деп айта алабыз. Данный вид не занесен в Красную книгу Кыргызской Республики, однако разрешение на сбор этого вида в природе дает Государственное агентство охраны окружающей среды и лесного хозяйства. Директор института, доктор биологических наук, профессор Карабекова. Госагентство окружающей среды на кагаз кайда? Уруксат деген ушуну чогултууга уруксат бердик деген кагаз кайда? Жок, жок жакта мен карап чыктым. Жок, жок, булар мына гаусслык берип атат. Биология институту берет мына. Тигилерге берет.
Salamatı Sato Ministerliği biri yaptı bana. Departman. Barda da biri yaptı. Salamatı Sato Ministerliği daha hemen nakli yaptı bana. İyi, kakras Ali Ferula. Мен саламаттыкты сактоону сураган жокмун. Саламатты сактоо министрлиги бербей турсат. Мына жазып атат. Токой чарбасы уруксатты берет деп мына. На однако разрешение на сбор этого вида в природе даёт Государственное агентство охраны окружающей среды и лесного хозяйства. Мунун чогултууга, ушул фируланы чогултууга дейт. Уруксатты Токой агенттиги, айлана чөйрөнү коргоо агенттиги берет деп атат. Разрешениесы гана. Чогултууга бу азыр энди сепилди. Буудай арпанын сиңери сепилет. Буну чогултуучу 3 жыл, 4 жыл ичинде ушул фирула каврак дейлерди. Каврак ушул уруксат алынат ошол. Ушул охрана агентствона. Даяр болгон. Муну кантип эмеге берип койгонлар мен ушуга таң калып атам. Бул кантип эгерде ошол жерден уруксат болбой туруп айыл өкмөт муну кантип чечим чыгарып берип койдуңар эле? Бүгүнкү күндө азыр президент указы бар. Бош калган жерлер боюнча атайын жогорку органдардан токтомдор, буйруктар келеди. Бүгүнкү күндө эч кайсы жер кысык болмасын. Котор бөлбөсөңүз мен жооп берем. Бөлбөсөңүз. Бул бирөчө 560 гектар жер бар. Берде 560 гектар жерден бүгүнкүндө Whitestone компаниясына 300 гектары ижере негизинде 150 000 сом ижереге берилген. Андан тышкары меморандумда түзүлгөн Whitestone компаниясы бул Араб Республикасынын эмес. Бул жеке ишкер Кыргыз Республикасынын өкүлү. Кыргыз Республикасынын жараны. Ким Шамсулла? Бардык маалыматтары кечи болду. Шамсулла. Мына жерде Кыргыз Республикасынын жараны. Силер кантип берип койдуңар эгер бунун уруксаты болбой турса кантип келишимге берип койдуңар? Эмнеге? Канаке мага көрсөтүп берчи госагентствонуку. Госагентство качан урожай даяр болгондон кийин келип өргөн ушуну сборго уруксат берет. Мындай да эгерде ошону чогултканга уруксат бербей койсо эмне болот? Анда алардын иштеген иши жасаган эмгеги кайка кетет? Биринчи булардан уруксат болуш керек эле да бизге уруксат болот мына жазып турбайбы? Ошону чогултканга уруксат биздин территорияда Кыргыз Республикасынын аймагында ушуну иштеткенге уруксат бар деген кагазын бергенден кийин анан баштайт да ишкер жумуш. Бул өсүмдүк не только бизде, бул 5-6 жылдан бери кошуна республикаларда, Азербайжан, Армения. Мен кошуна республиканы, кошуна республиканы сураган жок. Биз биринчи өзүбүздүн республиканы сүйлөшөбүз. Эмнен негизинде кантип берип койдуңар деп атам. Бул кайсы жылы берилген эмеге? Тиги уруксат тиккен кайсы жылы тегилген, эгилген кайсы жылы? 2020 жылы. 21. Жок, эгилгени кайсы жылы эгилген? 21 берилди. Район боюнча азыр 4 айыл өкмөт берген 1000 гектар. Буларда 300 гектар, Юсупова 200 гектар, Тепокорган 300 гектар, и Нурабат 200 гектар. Жалпы район боюнча 1000 гектар, анын 764-ү кайрак жер, 260 жакын ошол жайыттын жери. Ушуна кеткен да район боюнча. Жыйырма биринчи жылы 19 январда келишим түзүлүп атат. Тигил жерге кайсы жыл болду эмесине, кайсы жылы баштаган ал жерди иштетип, өздөштүрүп. 20 жылы өздөштүргөнбү? 21-де ошо жылы күздө эгилген да бул нерсе. Атыган деле. 20-дабы же 21-чи жылы? 20-чы жыл канчада? Бир эметсеңиз жайыт, сиз жайыт жайыт ассоциациясынын төрагасы. Бул Алиянаровда. Жер жайыт жер канча гектар сиздерде ошол 300'дүн ичинен канчасы сиздердин жайытка тиешелүү жер? Азыр бизден эмеде ошол Мырзеке участкасында 134 гектар жайытыбыз бар. Анын ичинен азыр ошол 300 гектардын ичинде 47 гектар эмебиз бар экен. 47 жайыт гектар. Биз өзүбүз баягы эме боюнча эсептеп чыкканыбызда баягы жараксыз жерлердичи. Кайсыл жылы булар ал жерди өздөштүргөн? Бул жер өздөштүрүлгөнү бул союз убагындан бери өздөштүрүлүп. Жок, эмнеде кычан фирула? Кавырактыбы? 2021 жылдын март алаш арбут убакыты эле да. Алаш арбут убакыты эле. Уже кыштан чыгып калган эле. Кыш болду.
Oşol vaqtta nime kılgan de? 2021-nji jyl ee kelgen. Ee. Туурабы? Туура. Сиздер менен жайыттык 47 гектар жер сиздердин жайыттык. Жайыттык деп эсептелет. 134'ün içinden 47'si. 47'si кирген. Кирген, ошо территория. Сиздер менен келишим кайкта жайыт менен. Булар азыр сиздерге ошол жайыттын жерин алып пайдалануу үчүн канча акча төлөйт? Келишимди көрсөтүңүзчү мага. Биз менен бул компания, бул фирмада өзбү биздин жайыт комитети менен эч кандай келишими жок. Туура айлок өтмөнө биргеликте түзүлгөн. Биздин жайытыбыздын жери дагы ошонун ичине кирип кеткен. Жок, сиздер деген жайыттын жерине жайыт ассоциациясы сиздер ээсиздер да. Биз ээбиз, бирок ошол нерсени биз ошол талапты коюшка аракет кылганбыз. Баягы жерде бизди жайытка өзүбүзгө кичине акчабызды берсеңер депчи. Бул жакка айыл өкмөт менен бирге түзүлүп аткан келишимди биз кайсы убакта түзүлгөнүн билген жокпуз да. Анан кийин ошондо бул айыл өкмөт менен чогуу ошол 300 гектар жердин ичине кирип кеткен. Келишим түзүп атканда жок жок айыл өкмөт сиздерди жайыт комитетин жок жок эч кандай эмес. Элдин канча жери болуп атат бул жерде? Жана үйлүшкө кете турган жерлер айыл өкмөт ФПС-нин жеринен башка канча гектар элдин? Элдин үлүшү жок бул. ФПС-нин жери канча гектар? Ошону айткылачы. Бардык адамдарды 330'дан жарандарды немеси бар? Бүгүнкү күндө бардыгылар 330'дан жерилер ошо жерде турат. 300 гектар жер 260 гектардан 160 гектары жер үлүш айыл өкмөт. Бүгүнкү күндө бардыгы жер туруп, дейкондор барып, пайдаланып эксе болот. Бул жер мындай, жаз мезгилинде жагын сачын жакшы болсо, чүм алышат адамдар. Болмаса көп адам алынбайт. Бул мал продуктунун жери. Күн ысып кетсе, буудайлар өсмөй калат. Жөчке, өпке болот. Ошон үчүн бул Аленар айыл өкмөттөн 15 км алыстыкта жайгашкан, тоо бийиктикте Бүгүнкү күндө бардык жарандарыбызды жер үлүшү ошо жерде турат. Мени башкы салыкчыларым бар, айыл башчыларым бар. Бардыгы жер үлүш карта боюнча кубок менен келсеңер, бардык жерлерди көрсөтүп берет. Мындай эме түшүндүрүшөчү, мындай эме түшүндүрүчү. Мына 300 гектар жер турат. 300 гектар жердин 47'си жайыт, 47 гектары жайыттык. Калган жер канча гектар айыл өкмөттүн менчиги? 253 гектар. 253 гектар жер бар. ФПС-тин жери. ФПС. Канаке чыгарчы эме. Жайыт жер азыр кана. Канаке канчаны чыгаргылачы эме? Бизде ошо келишим түзүлгөн. Кантип түштүңөр эле ошону? Элдин канча үлүш жери бар? Силердин ФПС-ке тиешелүү айыл өкмөт өзү бере ала турган ФПС-ке тиешелүү жер канча ичине? 300 гектардын ичине. 250 гектар. 250 гектар бүт ФПС-тин жери. 250 гектар кайрак жерибиз бар. Шунуп шундай бердик. Жол жерде элдин үлүшү канча? Элдин үлүшү турупту бу жакта. Кайрында. Жону да туруп, жолду бул бети элдин үлүшү. Бул үлүшү гана себеп кеткен. Көрсөтүп бересиз. Көрсөтүп беремин. Силер кубол кетип келелер, мен көрсөтүп берем. Канча жерге, канча жерге элдин үлүшүнө кирген? Бизде соорой болсон бар. Жо, элдин үлүшүнө канча жерге кирген? Канча эмеге түзүл, канча эмеге түзүлгөн деп атасыңар булар? Канчага келишим түзгөн? Кадни инвалидов оказать материал продукты питания. Чарбак Сомов каждый год со стороны Аляновской сельского содействия привлечения инвестиций в развитие услуг компании оказывает всемерное содействие открытым решением вопросов, касающихся производственной деятельности услугообразовательной компании в целях расширения углубления длинь. Меморандум о сотрудничестве Араванской Аляновской сельской управы. Да? Взаимовыгодное сотрудничество в области развития аграрно-социальной сферы инфраструктуры Аляновской для достижения. Джинына. Андан ташкары 200 миң сомге меморандум, 210 миң сомге меморандум түзүлгөн бул айылдарга ошо киреше отурушту. 21-нчи жылы келишим түзүлгөн. Туурабы? 21-нчи жылга төлөнгөн акчасын бергилечи, анан аренданын акчасы. Бүгүн 22-нчи жылдын январь, февраль, март, апрель айы бүтүп атат. 21-нчи жылга төлөнгөн акчаны бергилечи, эмес квитанциясы гана төлөдү го. Мана 21-нчи жылга эмени бергилечи. Ташчысы 13 апрель 22 жыл дейт. Бул ошо Вайстон компаниянын может бухгалтер болушу мүмкүн, может аш адистер.
21-ci yıl üçün tölünü atar. Tamam, ne gel 22-ci aprelde. Bugün oturumlar. 13-ci aprelde tölünü atar. 13-ci aprel 22-ci. 20'nin hesabını tölü atar. Tabi o 21-ci yılı tölü atar bir yıl. 20'nin hesabı tölü atar. Kim? 20-ci yılın hesabını mı? 21 aylık bütkün çok. Yok, 21. yıl büttü de. Büttü. Bunlar 22. aprilde tölü oldu. Yıl cavıldı da, Turan. 21. yıl cavıldı. Turan. Tonu menen. Sizler sağlıklı büt bardığın, arendanın bardığın çaptınlar finansı. Buna büttü, 21. yılda biz Mronça girişemenin çıktık. Bu 13. aprilde tölü oldu. Emine sebep. Keçirak turadı, turan. Bu boyunca biz kayrılganımız, plan boyunca kayrıldık. Bu arada finans ilerisi çeçeli ve keyin çeçeli boşu boyunca töre verdi. Kayrıldık ana ki, aile hükümet dönemesinden hoşunu nege bir vece atasınlar diye kayrıldığını belirleyecek. Biz buna cıldı cevap atağız. Sizler bizden üçün 300 gektir ceri dalı işleti atasınlar. Oşol nese yönesler bizge 150 bin som gelişim boyunca karşısınlar de durav. Oşol karız yerdin akçasın bizge emnege türlü öce atasınlar deyem katlı görsüt görüş. Bardık aile hükümetlerge bir türlü adı okşayta. Yusuf Bey'e daha keçer mesul olsun. Yusuf Bey'e daha oşu biz bilen çok oturlu öptür. Bu finansılık naruşan ya da durav. Finansılık naruşan ya da durav. Prosesim geç topukun bulundu değil mi? Hazırda тийишти органдар апротеч керек, ким мыйзамдуу, ким мыйзамсыз дегенчи. Сиздердики төчөрдү келтир жер жайыт. Сиздер менен келишим болгон эмес. Келишим болгон эмес. Ошондо да биз баягы жерде келишим түзүлүп калганда билген эмеспиз, баягы 300 гектерди шайлоо өкмөтмөнү болгондо. Биз анан кийин андан бир ушундай элдин арасында спор вопростор болуп да чыккан убакта келишим түзүлгөндө келишимди көрсөттү. Келишимди көрсөткөндөн кийин мен келишимди көрдүм. Келишимди көрдүм анан мен керектүү жетекчилерге анан кайрылдым. Ушунда эгер мен отурам. Кимге кайрылдыңыз? Айыл өкмөттөгү жетекчилерге да. Анан кимге эмен? Анан кайрылып туруп ушуну кимге кайрылдыңыз? 47 гектар жерди жайытка түзүп беришиңерди суранабыз. Биз эмне кимден кайрылдыңыз? Эми ушул турган баягы көпчүлүк милдетке кайрылды. Көпчүлүк болбойт да сиз айыл өкмөттө бир эле жетекчи бар да. Кимге кайрылдыңыз? Мен ондо туурусу замга кайрылганмын. Замга кайрылып мен. Зам ким эле? Зам баягы эле. Анан мен кайрылганмын. Кайрылып айтканымда бул адам айтты, хорошо, азыр мына менен эме кылганыбыздан кийин эгер болгон болсо биз контрактты 300 гектарга болгон контрактты бузуп туруп сиздин 47 гектарыңызга отдельный түзүргүзүп беребиз деген сөздү айтышты. Бирок ал нерсе азыр аткарылган жок, азыр 300 гектардын ичинде жүрөт. Булар мен кайрылганымда булар баягы мага кошкомду кылган жок. Ошол нерсени бүтүрүп беребиз дешип айтышкан. Бирок бүтөнек. Жайыт комитетинин жери 47 гектар, залы 300 гектарга кантип түшүп турат? Бүгүнкү күндө айыл өкмөт болчу 3255 жайыт жер болсо, айыл өкмөттүн менчиги болуп эсептелет. Жайыт комитети ошо жайыт жерлерди туура пайдалануу боюнча көзөмөлдөр жүргүзөт. Жайытка түшкөн акча Алиян Арф айыл өкмөтүнүн акчасы. Бул түшкөн акчаларга жайыт комитети да бузулган көпүрктөр, ошо сел түшкөндө жолдор жабылып калат. Ошо акчаларга комиссия негизинде, тендер негизинде иштетет да, айыл өкмөт көзөмөл жүргүзөт. Бу шот бардыгы бир берди. Шүкүр эке жайыт комитети менен чогу бардык жерлерди аныктаганбыз. Бу боюнча өзүнүн маалыматы бар, атайын комиссиясы бар. Бюджетке акчаларын толук түшүптү. Толонган боюнча айтып өткөтөйүн, азыр 2021 жылдын акчасын 2022 төкөтү депти. Январь айында булар арыз менен карылган. Март, апрель айында озун сезону болады. Жаз мезгилинде буудай, арпа сепилет. Ошондой пайтта сепи бул апрель айында ишти бүткүзүштүрүп, апрель айында уже мына 2021-ге деп акчаны төк берет. Төк берет. Айыл өкмөткө кошумча жаңы киреше мамлекетке пайда болот уже. Кайсы жагынан пайда? Тиги жайыт комитеттики жер кантип айыл өкмөттүн? Жайыт комитети бүгүнкү күндө битте коромолго карап туруп, баа коёт да. Bir gehtarıya mesela 100 son bulan olması. Bugün günde bir gehtar cihetli biz 500 sondan beri yapıyoruz. Memleketke 4-5 var var fayda bulu yaptı. Bugün günde hoş olun, bir gehtar cihetli kaç adam beri otasın arayın? 500 sondan beri yapıyoruz. 500 sondan. Aile elinde kaç adam verilir? Bugün günde bir gehtar cihetli. 250 son, 300 sondan beri. Kaç sondan alastar?
300'lükten biz sene alacağız. Ne olurdu lan? Yok ciğer alanlar. Hazır şu olur. Sizce başka çat sündürürler de bu da olur. Bu var. Sündürürler bunlar. Biz çat bir sündürürler el hoş ol. Ne be el hoş ol. Az çatılgan ciğer. Biz Aylanar Vay Lokmet'in oturağız da. Ol ciğer Mahmut Ay Lokmet'in ayının üstünde çay kaçkan ciğer de. Bu yerde oşa ciğerde bunlarga, Türk, Araplarga derilekten aldım. 40 ne beni? 40 adam arendatör ol, bunlardan biz aldık. İşletken mi? 50 adam bulmam. Ben şündür bireyim bal da. Yaksızlar ol vardınızlar, kapı olmuşlar. Bunlar da tuğandar. Bu ciğerde buna buna şu balları öz biletini alayanlar, Vay Lokmet'in balları. Ben 92. yıldan beri işletiyormuş bu yerde. 2002. yılı yer topulun bolup, mınaşılar varıp, hektarın 350 sonunda bizge arayındağa bergen. Ben buna 2002. yıldan beri kürtensem var. 2000 bıltıram töledim. Bu yıl, o şor men işletip yürgen yerde, Cahit Komitetine verip koyup dur, 18 hektar yerde. Bu 18 hektarda bir 10 adam faydalanatını, o şor yerde. Bu dayı getirerek, köyünü uğratarak, Cahitlerin özümüz kadar çoğunu orvalat ederek bıltır hiç teker yok. Bu yıl buna yemin bir yerde oturup meyve tası taş kıyınırken çıksanlar görüştür. Ciğerdi kazıp naraka mal ötmeyi durman kıp koyun. Çünkü biz mal koyduk ayağa kapıra. Buna manaşılar özü bilir. Biz bunlar benim kamunizm kalkozunda bir kişi de gelmiş. 95. yılı kalkoz tarkakanın şu yerler bölümünde bunlar gibi alıştık kılatken olacak. 15 kilometre yer. Alısı kılganla paylaştı, bizge bunlar bergen arendağa. Biz uşul yerlerde arendağa işletip yürsük, azır hoşal yerde buna özü bunalar oturak, 400 hektarça yerde, bayağında Araplar da kimlerge berip saldır bunlar. Afganlar. Ha? Afganlar. Afganlar kimisine, buna Cahit Komiteti yaptırar. Ben yerime bu yıl çıktım, bu da yege indiysem, Aliyanar Vay Lokmet'in yeri buldu. Ya bu optur, ben bu nalok topu öter dilim desem, bunu değil, Cahit Komitetine verdim. Buna Cahit Komiteti durat yanınlarda. Cahit Komiteti miğlat o yerde elden al. El faydalanış gerek. Buğday ekiş gerek. 2 hektar, 3 hektardan el. Biz usul yerden faydalanacak olduk. Ben Kırgız Respublikası'ndan bayağı Cahit Dönüktürü programması boyunca üreticilik fon 400'lükön. Oşonda biz Aramar rayonundan Aliyanar Vay Lokmet'i üreticilik fondu Minsel Kozda direkt sesinden ötüp mıcam türde bayağı yerde bizge jardan bergen. Oşonda Ay Lokmet'i 20 hektar yerdi. Biz solu yerdi 20 hektar yerdi. Nemege bereviz. Üreticilik fondu bereviz. Dep turan bunlar ministrlikke garantini pismanı jazıp berişet. Garantinin pismanı cazı vergenden bu cikitler benimle hemen söyleşip durup bayağı cerde soğuk cerde çok bulunduğuna bağlanıştı çıldığına aitkanda. Ben o soğuk cerde bayağı cerde 25 hektar cerge kayrak buğday seyip bayağı bir ölçülük fonddun nimesinden atıyorum. Tapşırması atkarım cürgen mi bayağı cerde çe. Anı Ay Lokmet'te akıl et bağırdığı bir şey. Anı hem çıldığına aitkanda Ay Lokmet başka caktan dağı cerdamları verip yürüştü. Cerleri tavuşu koluna gelgen çe çe. Soğuk cerde tavuşka katı hareket kılıştı. Bir sötüklere tavuk veriş almadı. Anan gelin oşol yerde biz 25 hektar yerde ben oşol yerde eğip ayda bağında kıp cürgün vağımda bu kampanya vardı. Bu kampanya varganda oşol belirletirgan yerge menin yerimde tuş gelip kaldı. Tuş gelip kalganda hangi menin hangi bunlara aittim bu kampanyaga. Bu yerde ben işletip atamın, bu yerge diş bekle. Devamdan ben al yerde bağırdığını bayağı dağıtırım, baraza saldır kızdım. Baraza saldır kızdım, şunun içine kirmesin içkim. Uşul yer dedim, üreticilik fondun yeri dedim. Degendeyim bayağı yerde, bayağı yerge sevişürüptür. Sevişi yürüyen deyim, ben bayağı cedi oşançalık kımbat derseniz hep diyor, başka derseniz hep diyor. Anam ben Aylı Hükmet'e gelip kayrıldım. Aylı Hükmet'e gelip kayrılgandan Aylı Hükmet bayağı özlerinin buradaki bir garantiyenin pismosunu eseptep. Oşol cerde yerden ürüşünün, bana 25 hektar cerdi, arı cerden kıtık var, görsetiver işte. Görsetiver gende, ol cerdi çıldıklar için de azal buncu gidayet vatkan derse, bunların cerimez. Olur da sonra bu köy. Aa bırak Alen Art'ın yeri için, Alen Art'ın yeri için. Ol yerde bana 25 hektar yerde bana verişti. Ama arıp ben o şu vakitte özüm barıtı sama oyunu algan çok mu? Kamisyanın tüzü Ay Lokmet'e gelip hayırlıp Ay Lokmet'in kamisyası benim var ona mağdur sözü verişti. Ben o şu yerde septim. O yer kimlik gelip ben bilgen çok mu? Koşayım. Koşmurayla bir karapayım yedim. Oldu. Buna hakaret o da dağdır. Ben şu deyip yegip cürgün mü deyip. Kistansası varırken 21. yıl kaymışım. Hayır gittikken bu. Çevre ben atırdım, ben çatka bilem, kayırganda yerken. Ben prosta açınganım, yer buna bizim canar yerli turat, o şehirden faydalanıp, çilerge nalı onları tövbe attı. 350 somda, göç 200 som alında, biz 350 somdan çilerge nalı tövbe gürgen. Yerin bu yıl kızılı 500 som bulsa, yergeçler 600 somdan köleydi. Şimdi o şu soruya ben soruya cevap veriyorum.
siz Mangalda aile hükümetinin turgunu bulasınız. O var. Sizler de atayın özellikle cahit ceriler var. Atayın ulusiler var da. Sizler bugün gün geçe doğru. Gelişim negizinde işlegensler. O var. 200 son, 150 son dönem tula gürgensler. Biz gen 350 sonda biz kötergenmiz. Sebebi sizler 10 yeter ceri diye gelip atırıp 3 yeter işlet yapandı. Calvan'dan malumat vergensler. Biz bunu atayın komisyemle anıhtar çıkarız. Toplatırı, yaptı bölümü. Kekin hake, yok. Sizler de olsun, gelişim dediniz. Gelişim ne gizinde sizge 5 yıl gizinde. Bu zekerin mı tamlatı ne gizinde? Yok, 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 yok. Az siz ona ağay kayıttığın suralı. O cende, ağay, nonday dedi de bayağı. Ayttık o, buday boğaya kalat. Yerge kereki yok dedi o. Biz oşarız da yaptık. Buday boğun cılayan biz tölüyorum biz oşarız hiç yok. Olsa boğulsa biz eksik eksik tölüyorum. Bir masere, bir masere, tamam. Haydi. Biz bunday Allah'ın artın ceri. Doğru biz bu şehirde mersiniz. Çıkıp biz egemiz. Açıkın aytaylı bunu. Lanan Allah'ın artın buna siler beri vegen ceri şu elge verdiler buna Allah'ın artın nemesi tabi. Ben düşünüğüm az verdi. Bir ondan biriyle gelip oturadı hazır. Bu şu elden cerin tabi verdiler hiç bozu şuna. Var bir. Hazır var ceriyem tabi verilmesinler. Daha bulat o elde hazır topurlar. Hazır ayın yok mu? Toplum çıkar. Hı hı. 1.03'e 1. Mart 2021 yılı. Alenar Fayıl Hükümeti'nin Mırzake Uçaskası'nda paydalanılmayı turgan 300'ga kayrak cer ayantlarından investisiya alıp kelu yolu arkalı paydalanılıp elde iş menen kamsız kılu maksatında dep atat. Paydalanılgan jok dep jazıp atpaysıñar bu yerde. Paydalanılmay turgan jer dep. El paydalanıp salık tölögön biz dep. Bugünkü kunda oşo 560 hektar jerde 40.000, 30.000 son akça çürüyor. 40.000, 30.000, 1 yılda. Biz kelişim tüzüp durup 300 yeterden 150.000 son akça çürüyor. Bunlar, ben hazır ayet ödük ettim. Ben sağlıkçı bulmuşlar hemen. Hazır meşeride, Abibillahke Sarmatu digen sağlıkçı bu hakemiz var. Otkül digen buğaltırımız var. Tolkun digen ceradisimiz var. Aile boşçularımız var. CT'çilikle kündüsü de biz bardık ceride. Konturları boyunca, çekereleri boyunca anıhtaganımızda bu Mangıt Aylı Hükümeti'nin turgunlarımın da kılattı. Tura, biz Aylı Hükümeti turgunları yerine ondan bittesi boran. Dekonu, kolu da tehnikası boru boran. Sebebi, bir gehtar buğdu, bosa 30 santimetre boran. Kambayim yok, iyileşet, yok iyileşmeyin. Bir gehtarını 3.000-3.500'den kambayim boran. Bırak bizi adamlar varıp, bankrot olup, pülünü yan çıkartışamayın. Bunlar ki mümkünçülük tarafı, bunlar o şehirde yakın, 2 kilometre, 1,5 kilometre aralıkta, bunlar otlarımla varıp, eşek arabalarımla varıp, o şehirlerde eğilip, mal koyu baktırıp, paydalanıp gelişken. Bırak, mizamsız paydalanan gençler, kendisiz beni gelişim varı dedi baytis, tura, gelişim 5 yılge verilgen, surogi ayakta denginden kegin, 1 yılge verdik, Otkencili faydalandınız, bırak sıra götü geldi, yerde ben sizden hap buydum. Sebebi, benim elim, şu bugünkü günde, bizim ölüşümüz var, bizim yerimiz var. El kudaylarga, toylarga, leçitlerge var gelmiş, turup da hoşacak. Hoşacak turup da. Bugün biz durgan yok ukam. Ben sana 2 yol yedim ukam. Kaç kettin ukam? Ken, hadi yetim yetim ol, yetim yetim ol, bir sünç ol, çıkkan yoksun ukam. Ben eket görmedim. Ken çıkacağım ucuna yer yedip, toltırıp koyduk ukam. Size yeriz. Bırak, bunda edip ukam. Keler bizge bakır bakla, caman kapı. Sal bakır gelmez o. Keler kaydalan, seyel kaydalan, seyel bir takşı emez bu. Şurma yok. Siz emede yürüyorsunuz o protokolda. Cihinde katışın. Şu cihazı verin boyunca. O şu vakitte niye götürgen yok? 47 hektar yerin girip kötü atat. Mağa özüm çöğüme verin. Götürgen, ayet yok götürgen. Bu cihazda bu mesele götürülgen. Götürülgen bu mesele şey. Yok ben bayağı cihazda cihazda kamisyasında barmadım. Bu çoğun cihazda kamisyasında ben barmın. Anan giyin o şu cihazda daha birinci Nime kılganda mağa zaten yapırken, aile hükümetin başçısı. O şov cerdeki bayağı aile hükümetin ceri, başkasındaki cerini hiç kim takdir bakanlığına baylanıştı. Sen o şov cerde cahitliğinde ceri var deyip durup, buradaki aile hükümet başçımız mağa zaten yapırken. Zaten yapırken de ben özümüzün aile hükümetin içinde eski burada işleyen brigadirlerdi, o şov cerde cürgen adamlardı. Takta o şov adamlar ben bu kampanya gelgen geçen ben ceri takta kalmadım. Ceri takta bayağı da kılganımızdan giyin bayağı cerde. Anan giyin aile hükümet kaldı, ben de nime kılıp.
Bayağı Cahit Kamitin Törevası Katarı'ndan benden sorandı. Oşol yerde taktaşı bergişke cerden veriniz demişim. Ben onu oşol yerde taktam, oşol yerde benim 135 hektar yerim var iken dikini, ben burada da ne biletilem. Ama oşol içinde 47 hektar yer, bayağı 300 hektar yer girip gitken daha biletilem. Gelip duran ayın oşol mesele boyunca, bu senin bardağına biz katışkan emes biz de Cahit Kamitin'e bulgunda dağı için. Biz kerek bir vakitinde çakırlarız, kakas süzgün vakitte, başka vakitlerde biz bulgun emes biz. Kelişim süzgün dağı biz için bulgun emes biz. Biz kelişim, kelişimde biz kiyin. Son zayıl okumak basısından tuzuladı. Hatta komisyonu borun, cerde, çigerelerin anıqta, kayırda, hem yoğunu biz kattalardan öğreniriz. Nasıl şükürlükte köp cilden beri ayıl okumakta hadis bulmuş ile gençim. Ben ustaz Kotar'ı şu yağıdan bilgelikte çeçip, bilgelikte borun. Hazır bir yağı ayıttı senin borgen yok sandım. Bana sorarsın ne için cilden borgen uzayt verin. Oksa kol kişi. Hemen ayıp koyarım kam. Murzeken mıltanmasını yapıp besin. Büt yıl necelerdi şu Araplarına bir salsınlar. 310 hektar diye. Bunu Afganlarına vergen. Bunu el faydalanıp der. Sen bilesin gelsin, parası gelsin. El faydalanırken yerini ne veresin? Nalkı el faydalanıp bakan, traktör çıkmayan yerleri vermeysin abi. Hoşular bu. Faydalansın hoşular. Abi biz yerini ne veresin? Şeylerine bir bak türü var. Murzeki üç askası da bir yeter yerine kısır koyan yok. Bardığı faydalanıyor. Bugün günde sizi konu koştularız. Bardığı ekip rahmet edip gitti. Siz endi olamayanınızga tobala. Ya aynen aynı kan. Men sen 14 üylü var. Men aramanda yaşayın. Men paydalansam sana paydası diye. Men 100 tepre satsam 50 tasını sana kelip aramanga satam dükkan. Sanardan bolat. Bilip algın sen ne yılda vatasın bul. Çiz payda men 21 yılda demiş 21. yıl kadar maaşı yer faydalanıp geldi. Azı çüyle onun kadar. Yer kaçık etken yok. Kaçkan yok. Yer faydalanıp geldi. Ben üçün ayı tutam. Şimdi yer çeler ayı tutasın. Mehmet Ağam ben uktum. Yer faydalanmayan yerdi verdik de. Yer biraz da faydalanan yerdi verdirip yerdi bunu ya malı verdi ortasına. Onu kim alırdı onu? Hayır o şeyde yan belgilesin onu yan belgilesin. Biz araya daha işte değil. Tavbersin elden cehrin tavbersin. Hayır yok mu? Uzun gelecek ateyin planı var. Ateyin kartası var. Kuşa boyunca karabusu boyunca biri. Yerdi çoktur biz buna cehrin Araplarına vereyiz de ortalama. Çiler ne deysin? Yesiler özünür biz şu uçulardan ala duran akşamı çiler özünür töle ala ölenir degenin yerde. Yer gektarına 1000 tonla mı sen töle ediler? Yermeydi geçen yıl. Bin tonla mı sen töle ediler? Ya birisi Mahmut Aylı ortasında 2000 adam yaşayacak. Halk. Buna araban dolayı 30% o şeyden faydalanarak dükkan. Şeyler faydasını bilmeyiz aslında onun. Biz faydalanan için hataya gelip attık senerge. Cer aylı okumak. Cer silerdi cer. Biz arayla tokatkını biliyoruz. Bizi ki biz cevap veririz. Herkes siz başka aylı okumak durumunuzsunuz. Mağat aylı okumak var mı? Soru o yüzden mağat aylı okumak. Ben araman rayonunda yaşaydım. Ben araman rayonunda yaşaydım. Prosta yerine aitip arayla tokatkını olsa biz Araplarına bir el demeyiz. Şükür eke. Bu boy için bana hazır. Elde cini bulmadı dedi. Bırak ben sizge ait koyu elde cini bulmam. Kaçan bol dile protokol dedi. 2021. 4-5 temas ekan. 50-60 adam. Eldik jeyni protokolun berchi. Aylık mötte ushul jerdi beruu boyunca 300 gektar jerdi paydalanılbay turgan jerdi ijaraga beruu boyunca janagı afgandar dep atabız. Oşularga beruu boyunca eldik jeyni protokolun berchi. Afgandar emas. Yana bir aytıp ötüp keteyin. Bu Kırgız Respublikanın jaranı. Елді протоколы Маңғыт айыл өкіметінің тұрғындары ке болған бұл шоғыр. Біз айыл өкіметінің тұрғындары елді болмаған. Бұл жерді біздікілер пайдаланмаған. Bunlar öz başımçılık beni koyarlar. Yok, mantık kamyonu veriyorsun. Mantık aylık ödüyor. Mantık aylık ödüyor. Çünkü cehrine konduğu ödüyor. Emden ne güzel. Mantık aylık ödüyor. Ulan ondan da yerler aşırı dişletip geliyor. Sen hazır minti vatasın. Sen hazır minti vatasın. Sizlerin Mangıt ayılında yaşayırsınız siz. Sizin bir yerde yaşayınız çok. Bu yerde biz bile yaşıyoruz. Anan protokolga gelgende de Mangıt ayılı bilip kalalım. Emni üçün Mangıt ayılında kondu kukuyor. Sen şunu düşündük versen. Ali Anarov'tan yerindeki bol vatka mesele Ali Anarov ayı kondu ötü. Anan şu yerdeki elde çoğuldu anan kondu kukuyor. Anan elge çündürüyor ayıttat. Bana urmattı el. Sizler şunu 350 somdan tölöydü kendisine yer. Bizge 40.000-50.000 som akça çıyor. Yemi hazır uşul işkerlerine versek, biz ayına, yemeğe, yılına 150.000 som akça çürütüken biz. Eğer makul desenler uşul cerdi verildi de, komduk uku ödü. Komduk ukunun protokolünü görsürmüş. Bu boyunca, hazır, resa, cak suru verdiniz. Kakras verdi hazır uku ketekenizde, çarvok, atçı, canarvon, aylarını uku ketiz. Bardığı menin, memorandum tüzülür. Uşul cerdi,
Oz kooperatiflerde bossu, dikkan çarvalarda bossuları diye aytılgın. Sen hem hoş oldu, hoş oldu çok ana. Bir de protokolü kana. Protokolü, jo bolsa komisyon protokolü var. Kana. Çarva. Komisyon protokolü var, yerlikte bulmak. Yememe oldu da. Çarva. Yeme ne? Çarva. Bir de muhabbet bir kumede var. Ben de aytadığım bolsam, ushbu yerde turgan baldar, bardığı menin ülkelerim, menin bilen bulardın içinde ayabay gramatı, jakşı, ey baldar ukula. Bulardın içinde ayabay gramatı, jakşı jigitler var. Bular dağı bardık derseni aŋdı, bilip, mınday sezip turgan adamdar var. Bular içinde, bulardan anan keyin ushbu jaştardın içinden maga ошол жерге мен аралашып, ошол жерге баягыда гарантияларды такташып, баягыда кылып бергендиги менен байланыштуу. Бул жерде мага депутаттардан дагы келишти. Шүкүр ака деди, мен атым Шүкүр. Шүкүр ака деди, сиз аралашкан үчүн деди, ал жерде деди мыйзамдуулук бар экендигин билип, биз эч качан ал жерге катышпайбыз деди. Дегенден кийин мен өзүм ойлонуп калдым. Силер эгерде бул нерсе мыйзамсыз болуп калган болсо, мен крайний болуп калат экенмин да деген ойдо анан кийин Айыл өкмөткө келип анан кайрылдым. Бул жаштарга эмне кылдырыз баста? Мен келип туруп айттым, силердин дедим бирден бир Demek eğer kemçildiğiniz de vaydettim. Yeldik uygun ötkörü göçüksünler dedim. Yeldik uygun ötkörü koyunlar da dedim. Biz yel, buna ki, biz kol kosalıp koyunmuz, biz buna da kılgınmuz deyip durup, bu yerde hiç kimse söylemeyi de dedim. Hazır hoş ol, yeldik uygun bol boy kalgandığı için, buna hazır mağa uca, nime kılıp kalıştı, nakrat etip kalıştı. Ben Aylı Hükümet'e gelip vaydettim. Gelsem ben Aylı Hükümet'e aitip kaldı, Tora dedi, siz karılaştınız, bunda kıldınız deyip, bayağı yerde ben kirayını borçlu başlayıp kaldım. Ama ben bu yerde başka törgün ayırlarına barıp durup, anan aksakallarına aitip koydum. Beni kirayını kılıp koyup okula. Bu yerde hazır kelişim tüzülülük. Kelişim tüzülülük bayağı bolgunduğuna baylanıştı. Sizler hazır üçünler seni özgür akıllılar ben kalça olgula. Yedik uğunu ötkört küsüp olgula. Cerdi versin dedim. Cerdi versin dedim. O kança yolu bergen bu sözleri meyli. Bırak elge salıp. El makulduğunu alıp. Yedik uğunu ötkört koyup durma kılsın dedim. Kerek bozgan bozsa beni aittim. Ben bir gektir cerdi. Çekevat Aylin Hükmet'in alamını deyip keçesi tünü menin eldirge cürüp. Bayağı ara oraza gündörüle. O şunda ben çınlığını Керектүү керектүү жетекчилерди алып отуруп, элге барып туруп, салымда немелерди айтканбызда өзүбүз ой пикирлерибизди. Анан ошондо гана уруксат берип, биз ошо менен биз азыр ал жерде толук кандуу баягыдай эл колдоп турат. Ал бул жерде азыр элдин колдоо болгондугу эл эч кимиси билген эмес да, туурусун айткандачы. Бул жерде 5-6, 10-15 депутат менен гана баягы жерде да-да-да деген нерсе менен бүтүп калды. Элде коомдук укук болгон эмес. Болгон эмес. Коомдук укук болгон эмес. Инвестицияга берип атканда, инвесторду алып келерде, биринчи эл менен коомдук угуу өткөрүлөт. Анан бул биринчиси, экинчиси, мына жерде жазылып турат. Кыргыз Республикасынын Улуттук Илимдер Академиясы Биология Институту. Перед началом работ по выращиванию необходимо провести оценку воздействия на окружающую среду на предмет выявления наличия на планируемом для выращивания участке редких, краснокнижных и эндемичных видов растений. Булар Карабекова берип атат. Канакей оценка воздействия на окружающую среду протоколдору. Кайсы жерден өттү? Ошол жаратылышты коргоо агенттиги ал убактагы токой чарбаны жаратылышты коргоо эмес кана. Уруксаты канакей? Ушул жерде өттү мынакей. Эмени биз көрдүк ал жерде эч кандай тиги кызыл китепке кирген башка кыла турган нерсе жок. Силерге эгүүгө уруксат беребиз. Бул жерге эксе болот деген кагазды көрсөткүлүчү жаратылыш комитети. Айлана чөйрөнү коргоо комитети. Бул жок. Мына бул жерде бул Шамсу деген мындай экен. Ички иштер келди башкармага барсы. Жок. Шамсу үчүн айтылды. Айыл чарба департаменти. Келдим. Саламатсызбы? Шамсулла Хабибулла деген бул Афганистандын Афганистанда төрөлгөн экен. 75-чи жылкы жана сиздер Афганистанды айтып аткан сөз ушундан улам экен да? Улам. Бул Кыргызстандын жарандыгын алыптыр. 75-чи жылы төрөлүптүр. 28-чи жылга чейин деп берилген күнү 2018-чи жылы Кыргызстандын жарандыгын алган экен да. Мен чакырыңыз РОО'дун эмесин. Ушуларды фон текшерсин. РОО'ну текшерүүгө алсын, паспорт кайсы жылы берилген, ким тарабынан берилген. Аз кое туруңуз. Мен азыр кое туруңуз. Кое туруңуз. Аз мен айтып берем аз. Бул жерде дарыны ошол ферулла дегенди өстүрүүгө сиздерге уруксат беребиз деген эч кимдин кагазы жок. Мына бул жерде турат. Силер көрсөтүп аткан токтомдун бүт бардыгында инвестиция алып келүү жолу аркылуу деп атат. Мырзаке участкасында пайдаланылбай турган деп.
3 toktomdo teng üçündü. А буга чейин пайдаланып эл салыгын төлөп келип атат. Бул бир. Экинчиси жаратылыш агенттигинин уруксат кагазы жок. 2. Үчүнчүсү коомдук угуу эл менен өткөн эмес. Эгерде элге силер ачык болсоңор бийлик элге шарт түзүп беребиз десеңер, айыл өкмөттүн шартын жакшыртабыз десеңер, ошол 50 миңди 150 миңге көтөрөлү десеңер, жакшы тилек болсо эмне үчүн элден качабыз? Элге чыгып коомдук угуу өткөрүш керек. Элге айтыш керек эле, протокол жазылыш керек эле. Мына бул чыкты элдин атынан, эшмат ташмат чыкты. Ушулар үшүнтүп сүйлөдү, биз уруксат бердик деп анан протокол болуп кол коюлса, ошол протокол бул жерге документ болот. Анан айтмакбыз. Ооба, мына эл эртең келип биз өткөн эмеспиз десе, муну көтөрүп чыкмакбыз. Мына протокол турат. Бардыңар, катышпадыңар беле, эшмат ташмат сен сүйлөбөдүң беле. Анан ошол жерде ушул окуя болбоду беле, макулдуңар бербедиңер беле деген сөз болгондо эч ким эч нерсе дей алмак эмес. Эл бүгүн эмнеге чыгып атат? Эл бүгүн ошол жерди биз билбей калдык, берип салган. Эмне себептен берип койду биз иштетип атсак деп. Жайыт эмнеге чырылдап жүрөт? 47 гектар жерди жайытка акчасын төлөбөйт. Жайыт ассоциациясы менен комитети менен келишим түзүш керек эле, туурабы? Келишим буларга түзүлүш керек эле, акча буларга түшүш керек эле. Жайыт комитетинин эсебине түшкөн жок да, айыл өкмөт бардыгын эле менчиктин ээси эмессиңер силер жердеги. Мыйзам боюнча. Бул көзөмөл дейт. Бул үчүнчү, ал көзөмөл дейт. Көзөмөл деген башка, а ээси деген башка ал жерде. Силерде бир эле протокол болуп атат. Мына комиссия. Комиссия чечим кабыл алдык деп туруп элдин атынан 10 киши мынтип кол коюп атасыңар. 10 киши эле ушул жерде мына өттү. Сен зам болмуш десең, фамилияң Октамовбу? Октамов сөзгө чыкты, ошол сүйлөптүр. Вайтстоун деген укмуш компания экен деп айтыпсың. Бизге мен укмуш кылып берет экен депсиң. Анан ошонун негизинде анан кийин 300 кайрат кектир. Мына сенин сөзүңдө дагы пайдаланылбай турган 300 га кайрак жер аянттарын деп атасыңар. Дагы тиги протоколдун ар биринде калып айтып отурасыңар. Энди айтып өтөйүн. Бул кавряк өсүмдүгү 4 жылда даяр болот. Сен билимиң кайсы? Мен жогорку. Кайсы? Экономист. Экономист. Сен каяктан билесиң? Сен каяктан билесиң? Ошол чөптүн зыяны барбы, жокпу? 3 жылдабы, 4 жылдабы даяр болобу? Кантип өсөт, эмне кылат, аны эмнеге пайдаланат? Сен каяктан билесиң? Сен азыр айтып отурбайсың. Мен тиркеп койдум ошол жерде. Муну интернеттен муну мен сага мындай да, мен сага мунгунун интернеттен жүзүн таап берем. Бул жөн эле научно-производственный кластер, Асафетия, утверждаю бизнес-план. Март 2021 жыл болду. Башка эме жок. Сен орган эмессиң да. Сен айыл өкмөтүнүн орун басарысың, туурабы? Орун басары. Болгон кызматың ошол. Ошол. Анан сен ал жерде деген уруксат берүү, бербөө деген маселени кыла албайсың да. Ошонун тиги туура экенин, туура эмес экенин, укмуш экенин айта албайсың да. А сен бул жерде айтып атасың. Укмуш экен. Мына биз бардыгын тастыктап койдук. Биз силерге эртең туугандар ушул жердин Алянов айыл өкмөтүнүн тургундары силерге зыян алып келбейбиз. Аны мен мына мунугу мамлекеттик орган менен тастыктадым. Биз коомдук угууну өткөрдүк. Тиги жанагы жаратылышты коргоо агенттиги менен келип ошол жерге ферулан тийгизе турган таасири жөнүндөгү иш чаранын бардыгын өткөзүп койдук. Ошолордун кагазын алдык. Анан ошонун негизинде биз ушул жерди эмеге берип атабыз, арендага берип атабыз. Ошон үчүн сиздер уруксат бериңиздер деп бул жерди айтсам мына кагазда. Анда башка болот. Силер барып эле мактап атпайсыңар, укмуш экен, бир таза экен деп анан мынакей берде турат. Департамент лекарственных средств, мына Кыргызстанга саламат сактоо министрлигинин алдындагы дары каражаттары жана медициналык буюмдар департаменти. Департамент лекарственных средств и медицинских изделий при Министерстве здравоохранения Кыргызской Республики в ответ на запрос относительно растения фирула вонючая сообщает, что данное растение не входит в государственную фармакопею. Не входит. Браво? И действующего издания, а также в монографию ВОЗ о лекарственных растениях, широко используемых в новых независимых государствах, в связи с чем предоставление данных о стандартизации растения, внешние признаки, микроскопия, числовые показатели, количественные определения не предоставляется возможным. Мне ушул жерде кайрында жазылып турат. Бүт бардыгы такталды, ал соо экен, эч кандай зыяны жок. Биз дарылыкка чындап Кыргызстандын аймагында колдонобуз. Ушул жерге уруксат бергиле деген кагазды мага түшүндүрүп берчи, кайрда жазылып турат. Жакшы маалыматты айттыңыз. Азыр жаратылыш коргоо боюнча агенттигинен ушул бир портун менен алып көрүштү. Муну мен алып коём. Жок, мен жаратылыш агенттигинен уже өттү. Ал силер алган жоксуңар, ал жерге тигип салдыңар. Мыйзамды силер Кыргызстандын мыйзамы. Тебелеп тепсеп салдыңар. Кыргыз Республикасынын
президентинин мыйзамы бар, ишкерликти колдоо. Бирок ошол мыйзамда ошол келген инвестиция, ошол тартып келген инвестицияны алып келген адам, сырттан келген инвестор Кыргызстандын мыйзамдарын тепсеп, каалагандай басып өтөт деген бир дагы жазуу жок. Мыйзамдуу түрдө алып келет деп атат, инвестиция тартып келет деп. Силердики башынан эле мыйзамсыз, силер эмненин негизинде ал жерге эгүүгө берип атасыңар? Эми бүгүн түштөн кийин сен ал жерге алып койгонуңдун кереги жок. Сен кимсиң барып, азыр бүгүнкү күндө Токой чарбадан, министерстводон барып, ошону мага бергиле деп алып кое отургандай. Эмненин негизинде? Булары бар, бул фирманын ошондой бардык сиз айткан кагаздары бар. Кана. Бул эми өзүнүн жетекчилигинде. Bu jetekçilikte olmayıp, al firmaya gereği yok, al sizlerde oluşuyor. Firma al, özünükün saktay. Hmm. Bul kagaz sizlerde oluşuyor. Buna oturayı da otan bulmuyor. Buna oruçta çünüyorsa bari de oluyor. Bravo. Bu şehirde cazılıp bravo, ruhsat belirler. Abi bir de nüans olup cazılıp bırak da, oğlum biz düşündüm az önce. Bu şehirde torşta, buna prosedura, Kırgızistan memleketinin bayağı bacanlarına karşı değil. Az oruç sohbet edin, ne düşündüm? Yok, buna mito atan. Başın temeli koyuyoruz buna. Независимо, в связи с чем это? Предоставление данных о стандартизации растения, внешние признаки, микроскопия, числовые показатели, количественные определения не представляется возможным. Деп Кысанов деген директор кол коюп атат. Саламат сактоо министрлигинин алдындагы дары каражаттар жана медициналык буюмдар департаментинин директору 02.02.2021'de кол коюп атат. Кат менен. Силер муну азыр элдин бардыгынын башын айлантып, уруксат кагазы бар деп көрсөтүп атпайсыңар. Мына саламаттыкты сактоо министрлигинин уруксат кагазы бар деп атасыңар. Мен ошого чырылдап атам. Биз инвестиция бияка алып келүүгө, Ош облусун өнүктүрүүгө президенттен тапшырма алып, негизги милдетибиз катары моюнга илип келдик. Биздин негизги кыла турган ишибиз ошол. Элге шарт түзүп беришибиз керек бүгүн. Өзүбүздүн ички күч мененби, сырттан инвестиция алып келебизби, ал биздин проблемабыз. Ошонун негизинде иш кылышыбыз керек. А бирок мен ошону иш кылайын десем, мен элге зыян келтирбей кылышым керек. Себеби мен элдин алдындагы жоопкер адаммын. Президентибиз дагы, губернатор дагы, акимдер дагы бүт бардыгы элдин алдында жоопкер адамдар конституция боюнча. Бизге конституция боюнча укук берилген, президенттен тапшырма берилген. Ушуну жасаганга силер укуктуусуңар, милдеттүүсүңөр. Ушул жерден силердин укугуңар токтойт деп. Анан кайсынын негизинде уруксат берип атасыңар? Элдин башын айлантпаш керек. Айыл өкмөт жетекчи элдин рас жүгүн мойнуңарга алдыңарбы? Демек ушул кагаздын бүт бардыгын сонун кылып жасаш керек эле. Башынан баштап коомдук угууну өткөрүп, жанагы охрана окружающей воздействия на охрана окружающей среды анын бардыгын жасап, андан кийин буларга уруксат берип, жаратылышты коргоо комитети азыр министрлик ошол жерден алып кагазын тиркеп туруп анан уруксат бериш керек. Силер деген албап атпайсыңар. Мына министерствонун эме саламат сактоо уруксат берген деп. Кайсы жеринде жазылып турат уруксат бердикпиз деген. Биз муну тааныбайбыз деп турат. Андай мүмкүнчүлүк жок бизде. Ошону тактап бере турган мынакей внешние признаки, микроскопия, числовые показатели, количество определения не предоставляется важно. Бизде мүмкүнчүлүк жок деп атат. Экинчиси мына жазып атат бир департамент профилактика заболеваний государственной санитарно эпидемиологического надзора Министерства здравоохранения и социального развития Кыргызской Республики, рассматривая ваше обращение, включая меня и этот, сообщает следующее. Согласно единого реестра свидетельств о государственной регистрации Евразийской экономической комиссии, пищевая добавка, ароматизатор, натуральные экстракты, согласно с единым санитарно-эпидемиологическим и гигиеническим требованиям к товарам, подлежащих санитарно-эпидемиологическому надзору, утвержденным решением Евразийской экономической комиссии от 28 мая 2010 года номер 299, фирула вонючая не входит в состав биологически активных добавок. Ты берет от пла? Уж он катарна гирвит ты. Бир да силерге бул эч кандай коркунучу жок, себеп бергиле деген нерсе жок. Булар да айтып атат силерге. Жаратылышты коргоо комитети бар, ошол жерде агенттиктен сурагыла деп атат. Уруксат кагазын алгыла деп. Биология институту дагы мынакей Карабекова дагы эмесин жазып атат. Перед началом работы по выращиванию необходимо провести оценку воздействия на окружающую среду на предмет выявления наличия на планируемом для выращивания участки редких краснокнижных и эндемических видов растений. Бул берип атат. Үчүнчү жолу
жазабай жатасыңар. Мен дагы азыр жана сиз көрсөтүп аткан биринчи кагазыңызды дагы көрсөтүп берейин. Мынаке. Бунун берген токтомун сизге азыр дагы окуп берем. Жана биринчи берип атасыз го, мына. Ошол эле биология институту директор Карабекова берип атат. Whitestone компаниясы Шамсулланын в ответ на ваше письмо сообщаем следующее деп 20.01.05 болуп атат. 13.01.21 жылы. У нас отсутствуют данные о вреде для окружающих от выращивания сбора фирула деп атат. Данный вид не занесен в Красную книгу Кыргызской Республики. Однако разрешение на сбор этого вида в природе дает Государственное агентство охраны окружающей среды и лесного хозяйства. Силер ошол жерге кайрылгыла, ошолор гана уруксат бере алат деп атат. Однако на разрешение сбор. Анан силер мындан да катта өтүп атпайсыңар. Анан ошол эле Карабекова кайра силерге берип атат. Мына кайра 13 январда жазып атасыңар мына биринчи эмесин. Мына 13 январ 2021. Эми азыр кийинки катыңыз мына ошондой эле. Мына 25 январда кайра эле ошол 2021 жылы мына кайра берип атат. Перед началом работы по выращиванию необходимо провести оценку воздействия на окружающую среду на предмет выявления наличия деп булар кайра эле силерге ошол жаратылышты коргоо агенттигине жиберип атат. Ай баргыла ушуну өткөрүш керек. Канакей өткөр. Кагаз көрсөтө албай атпайсыңар бүгүнкү күндө. Экөөнү. Экөө тең өткөн эмес да. Мунун баардыгы анан мыйзамсыз Бүтүгү инвесторду тартып келүү, элдин жашоо шартын жакшыртуу бардыгыбыздын милдетибиз. Бул жергиликтүү бийликтин дагы, ошол элдин арасындагы ишкерлердин дагы, мамлекеттик ишмерлердин дагы милдети. Бирок эч ким Кыргыз Республикасынын мыйзамдарын тебелеп тепсеп өтүп, инвесторду алып келип жасата албайт жумушту. Ошон үчүн биз бир эле нерсени айтып атабыз. Элдин деле суранычы ошол болуп атат. Мыйзамды сактап койбойсуңар. Элди сыйлап койбойсуңар, элге чыгып эле айтып койбойсуңар, эмнесин жашырасыңар деп атат. 150 000 сом берип тур. Мына 150 000 сом аренда болсо бир жылга. 2021 жылдыкын 22 жылдын апрелинде төлөп атат. Апрель айында. А эмне үчүн силер тиги эмеге кат жазган эмессиңер? Жыл жабылып атат. Мына быйылкы жыл жабылып атат. Биз сиздердин эсепти чыгарышыбыз керек. Ушуну төлөп койгула деген бир да катыңар жоготуруп атпайсыңар. А эгер элдин бирөөсү ошол иштетип аткан жерине салыгын төлөбөй койсун 350 сомду. Үстүнөн түшүп салыкчы күндө барып, үйүнөн кубалап, кууп жүрүп аласыңар. А эмне үчүн буга келгенде силер унчукпайсыңар? Көз жумуп эмне үчүн тиги 2022 жылдын апрель айына чейин күтүп атасыңар? Январь, февраль, март 2022 жылдын биринчи кварталы жабылды, бүттү уже. А силер 22 жылдын апрелинде 21 жылдын арендасын алып келип төлөп атат эмнеге? 210 000 сом алды деп атпайбы? Ай жылына 210 000 сом эмен алды. Меморандум боюнча. 210 000 сом каякта кирешеси? Качан төлөп? Бул боюнча төккөн жок. 2000 бул меморандум основаниясы да элге түзүлгөн. Бул боюнча халы движение болгон жок. Эмеден 200 киши деп жазып атат мына могул жерде. Меморандумда турат 200 киши иш менен камсыз болот деп атат. 200 ушул айыл өкмөттүн жараны. Айыл өкмөттүн себеби ушул айыл өкмөттүн жерин пайдаланып атат да. Бүгүнкү күндө канча киши эмеде Whitestone компанияда ошол жерде айыл өкмөттүн Кыргызстандын жаранын иштеп атат. 200 орун барбы? Канча киши иштеп атасыз? Бир охранник болот. Эки охранник бар. Аяка, адырдабы? Бутсан ошол гектар экилсен эки иштеп. Кандай деп? 2024 жылдан башта 200-300 адам тапыш керек да. Шундай камчылыгы бар экен. Аренда айыл өкмөт менен түзүлүп атат. Ушу арендатор деген барыш керек. Аренда алган адам деген тапыш керек да. Кемчилик менен караш керек. Бул мындай да кемчиликти тиги аренда алган адамга айыл өкмөт коюш керек. Мунундай нерсең бар экен деп. Айыл өкмөт керек болсо тиги бир жылдагы 150 000 сом саамесин ала албай атпайбы? Ижарага берилген акчасын ала албай атпайбы? Башканы айтасыңар. Туура. Мынакей 210 000 сом мына турат мен силерге дагы окуп берейин. Муну дагы орусча түзүп коюпсуңар. Меморандум. Меморандум.
Kırgız dili degen biz Kırgızstan'da yaşayız. Mümkün beni biri dağı tigi kameradan paydalanıp başkadan paydalanıp ulutçul deyip aytışı mümkün. Ulutçul buna orus diline eme geltiriyor. Anday oyu yok. Biz Kırgız Respublikası'nda yaşayız. Kırgızstan jaran. Tim böyle Ali Anarov aile hükümetinde bir orusça söylegen aşıp etse biri. Üç adam bolsa gerek. Doğru? Orusçanı düşünmen biri. Üç adam ayıl jergesinde. Kalganın bardığı Kırgızça düşünüp da. Emne üçün Kırgızça yazılmaydı memorandum. Bunu orusça yazuğa emne güç geldi. En jakşı jeri ayıldağı el düşünbösün degen gana masal. El düşünbösün degen gana masal. Mına berde turat. Оказать материальную помощь продуктами питания для малоимущих жителей айылных участков Араван, Жаңараван, Пахтават, Ачи, Маданият, Бешкарам и Чарвагаля, Анаровский сельский управ. В сумме 210 тысяч сомов каждый год. 210 мингден, 210 минг сомдон, арбир жылы компания ушул Али Анаров айыл өкмөтүнүн аймагындагы айылдардын жашоочуларына материалдык жардам берет деп. Туурабы? Мен түшүнгөнүм боюнча сиздер жетекчилер, туурабы? Эми ушуну 21-чи жыл бүттү. Мына 22-чи жылдын 1-чи кварталы жабылды, 2-чиге кетип атабыз. Канча акча түштү айыл өкмөткө? Кимдер жардам алды? Компаниянын эсеби. Эски болду. Компания киреше алышты, баштагандан кийин бир адам. Кандай сен компаниянын адвокатысың? Жана жанан эмне деп атасың? Мен окучумун. Эмне деп турат? Мен болду айтпа деген. Агран эл айтпайт. Айтылган. Жан элге айтылган. Бул айтылган. Бул түшүнүктүү. Мына 210 000 сом. 210 000 сом. Каждый год деп атат. Бирде меморандумда жазылган жок. Компания киреше алган жылдан баштап 210 000 сом төлөйт деп туруп, анда мына жерге жазышыңар керек. Ошондо мыйзамдуу болмок. Компания киреше алгандан баштап төлөйт экен деп. Мурогун токтомго дагы, мына келишимиңерге дагы жазышыңар керек. Айыл өкмөттүн аймагындагы мына агабыз айтып атпайбы? Сиз айыл чарба деп эмеден келдиңиз, э, бөлүмүнөн, райондон. Ошол компания өнүгүп алгандан кийин, киреше таап алгандан кийин, анан 200 кишини жумуш менен камсыз кылат деп жазыш керек. Анда ошол жерде ошондо туура болот. Туура болду. Бүгүнкү күндө жана айтып атканда, булар топ келишти. Бүгүнкү күндө ал жерде азыр канча киши иштеп атат? Райондо ким бар? Эмеде текшерүү бар? Кой тургула. Кой тургула. Азыр бүгүнкү күндө ошол жерде ичинде канча адам жашап атат, канча адам иштеп атат? Маалымат бар? Канча адам иштеп атат? Канча адам жашап атат? 2 адам ошол жерде вагон коюлган, 2 адам карайды. Жашоочу жок. Жашоочудан башка. Арабтар бар да бул жерде. Ичинде ким бар? İçinde özümüzde aile okumatımız turgunlar var. Kaç adam? İki adam var. Karar var mı? Bizim aile kaydar değil. O bir büro, aile hükümet, aydanlar büro özüm aldı da ilerledi. Bir yıl boşta kaçtı. Evet, bu yıl birinci yolu tölü vatı. Aprilde 150 bin kotoru vatı. Turabı. İyi mi? Кийинки сөзгө Али Анаров айыл өкмөтүнүн башкы салыкчысы Сарматов чыгып, ал өз сөзүндө Мырзаке участкасында бүгүнкү күндө 40-50 миң сомго жакын салык түшүүдө деп эме берип атат. Салыкты алып чыккылачы. Салык ошол жерден түшүп аткан салыктын суммасын алып чыккылачы. Бардык чек арадай болуп казык деген жер. Бара алабызбы? Бара алабыз. Чогуу бара алабыз. Ошол жерге чыгып алабыз. Так, тигүү цехи. Тигүү цехи. Суу баягы Ассафа фонду фондунун эсебинен чыгарылды деген суулардын эмес. Ошол жерлер, ошол жерлер кантип айыл өкмөттөн берилген? Бүт документин алды. Айыл өкмөттөн кимге токтом чыккан ошол жерлерге? Анан кантип алар тиги фондко өтүп кеткен? Ошол бүт токтомдорун көтөрүп алып, ошол жерге алыңыз. Жерине барып көрүңүз. Жер. Сууну окуң. Тигүү цехин экен. Эме интернаттыкын. Интернаттык. Андан кийин маданият үйү. Айылдык аймакта маданият үйү бар беле? Бүгүнкү күндө. Каттоодо кимде турат? Каттоодо бизде турат. Каттоодо ал муниципалдык менчик. Муниципалдык менчик. Маданият үйү катары кызмат кылыш керек. Бүгүнкү күндө ошол маданият үйүнө кантип жеке менчик мектепке берилип кетти? Эмне үчүн жеке менчик мектеп социалдык объектин арендага алып отурат? Мыйзамда турат, социалдык объект арендага дагы, сатууга дагы эч кандай берилбейт деп.
Oşol jer kanti ötüp ketti арендага, канча аренда төлөйт мектеп? Жылына 5000 сомдон келишим түзүлгөн. 1 жылга. Канча акча төлөдү? Кайсы жылы болгон? Азыр келишими боюнча басын айтып тактап. Келишим кайсы жылы түзүлгөн бул? 3 жыл болду окшойт. 3 жыл. Ошондо 3 жыл болсо 19-19-жу жыл экен да, 20-20-20. Ошондо түзүлгөн турабы келишим? Hocam siz Şivenli'de internet madaniyat ürünü gelişimlerinin dokumentlerine çıkayım mı? Buna ki Şivenli Cıhtın Ceri'nin dokumenti. Siz bir hangi süreçtürkünce siz Şivenli Cıhtın internet boyunca madaniyat ürünü boyunca. İkincisi madaniyat ürünü kança somdan sağlık tülüydü, kaysa yılı gelişim tüzülgün, kantip emege şahsını mektepe verip koydular. Üçüncüsü su nasosları, taza su. Su nasoslarının orduları. Bugünkü günde su çıkayı çıkmayı var yerlerde. Cihir kanti ömege ötkör. Anan litse internat. İnternatın cihiri kaçan ömege ötkör. Kaysıl toktomunun ne gizinde. Uşuların büt bardağın azı. Bu gelatkanda cihirden gelat öyle görül avuz mu katar? Başka sağlıkçı. Başka sağlıkçı. Sizden bir soru. O protokolde Sarmatovsuz he? O. Айыл өкмөтүнүн, Айлан Арпайыл өкмөтүнүн башка салыкчысы Сарматов чыгып, ал өз сөзүндө Мырзаке участкасында бүгүнкү күндө 40-50 миң сомго жакын салык түшүүдө. Эгерде бул долбоор ишке ашса, айыл өкмөтүбүзгө 150-160 миң сомго жакын салык өндүрүүгө мүмкүнчүлүк болорун кошумчалады деп атат. Бүгүнкү күндө канча салык түшүп атат жерден? 150 миң түшүп атат. Жок, ал ижара акысы. Ижара 150 миң түшүп атат. Ижара. Берге 300ге мындай болгон жер. Murda, mine murda, murda. 560 hektar yer var öyle. 560 hektar yerdin ne var? Bizde murda halik mi başları? Ben açığına işim var. Oradan üstünde bu 1 hektar yer koy, 5 hektar yer işe düşkün. 2 hektar da 10 hektar yer işe düşkün. Yaşır düşkün. Murda da, ana ki bunu ben arkadan çıkıyorum ben. Arkadan çık, bu takta başka bunu ana ki bu yer çıkan. Çıkan ne? Canlı Nurbay'a ettik. Şunlar, şunlar, şunlar. Beren investörlere de kendilerini biz investörlere verdik. O bir cağı. İkinci cağı. Bu kebru vaktlerde bunların nalıkları tölümeye koydular. Şimdi sözden ne bu onu kendi. Ne geldi? Ne camur cağı koydu, başka koydu, akıt kıl koşunu sözlerine bukalmış. Şimdi tölümeye koydu cüzgümüz. O bir. İkinci. Daha mesela akırı şey yetişiyor. Akırı. Beyazını koyup, başka koydu. 150 bin son kaçan tövüldü? Kutu tövüldü. Birincisi. Kaçan? Birincisi. Kutu tövüldü. Kaysın hemen? Kutu Я бу йылда өтөргө ташын мынаган, төгүлдү деп бытыксы төгүлдү, бу йылда сам төгүлдү. Канты бу йылда төк койдуңар 2 мүнөт. Жок, мен билбес, оякар кешеди бая. Жүзмө күнү аслап киши кетти деген. Отуруп. 2022 жылда канты төгүп коюп атасыз, быйылкы жыл төгүлдү деп атпайсыз, төгүлдү. Олорду, олар баягы алки арабтарга беребиз го, афганстарга. Ошолор которуп койдуп бизге. Жок, 2022-ге канты которуп коюп. Олар которуп койдуп өздөрү. Бизден алган. Түз түшүнсөңүз, 2022 жылда жашап атабыз. Ana bu yıl 2022 yılına kantip kotorup koydu. Kotorup koydu. Ne oldu benim uktum şuna dedi. Kotorup koydu. Ne uktum siz, siz başka sağlıkçısınız. O. Siz başka sağlıkçısınız. Emi siz her bir tünde turguzu alıp aitsa, siz her bir sağlık dönüşü boyunca mınça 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 de aitip veriyorsunuz. Ha. Emi oşundan 150 min son degen koyatırıkla koyatırıkla çı. Koyatırımızlar çı. 150 min son degen 150 son vermez. Doğru. Эми сиз ошону 22 жылга дагы төлөмү койду деп атпайсызбы? 22 төлөнгөн жок да. Мен бая уктум, 22 төлөптүн. Кимден уктум? 22 бая арабта эме? Кимден уктум? Менби? Төлөм. 22. А эмнеге сиз өзүңүз билбейсиз эле? Улан бая уктум да. А 22 төлөндү. Канчага төлөндү? Аксакалдар деп жазышат. Жок, 21ге төлөндү. 22ге төлөндү. Kanaka 22'nin kütansası mı? Lan bu adı da yok. 22'nin kütansası mı verip koyu? 22'ye töreyle mi? 22'ye kan töreyle mi? Endi töreyle. Şu siz ait otmayız 22'ye töreyle mi? 21'e töreyle 22'de töreyle. Ha, o da 22. Ha, kan töreyle başka sağlıkçı, kampanyanın töreyle atkan, özüm de yok, sağlık töreyle atkan işkerinin nemesini bilir. Adaşka bilir. Adaşka. Oturuveriniz. Эме барбы Исмаилов? Ач айылынын айыл башчысы Т. Исмаилов. Исмаилов бир бүгүн лотереядан машина утуп алып, Ачен Кыргыз Республикасына. Ошол машинаны алган экен.
bolsun, bolsun, bolsun. Jakşı iş bolup tura. Aten 2000 som gelip, jakşı iş bolup tura. Kut bolsun, kut bolsun. Jürgül oşo jerdin özünö çıkalık. Tepekçiler bardık. Emene. Robudu. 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 Siz мындай кылыңызчы. Шамсулла Хабибулла деген Афганистанда төрөлгөн жаран 2018-жылы 18.06.2018 бизден паспорт алыптыр. Кыргыз Республикасынын жарандыгын алыптыр. 08.01.1975 туурулган экен. Şamsulla Habibulla. Şamsulla Habibulla. Паспорт номер билин анда айтсаңыз. 18.06.2018 алып атам. ID. ID. 077 077 4061 4061 Bunu personalden yazıp koysam 208 Teşekkür ederim. Азыр эле WhatsApp менен берсең эле мен бир сыйра карап берсин данныйлар. Жанагы 2014-2021 мурогу деди. Бирөөсү гана кел. Мурогу да. Он бирөөсү мурогу деди 2019-2021. Жер комиссиясынын чечими менен ижарага берилген жерлер, сатылган жерлер 19-20-21. Үчөө тең бир жылдык. Эми бирөөсү бар эмес беле? Мен бурунду биринчи чыккан тургундук менчикке алынган жерлердин реестри деп турат берди. 19-20-21. Өкмөттөн жер комиссиясынын чечими менен ижарага берилген жерлер деп турат мына могулдар. Азыр жанагы 5 объектинин документтерин дайындап, ошол жерине барабыз эмесинде. Мен өзү ушу Айыл өкмөтүнүн тургунумун. Атым Өмүрбек. Бизге ушу Кыргыз Республикасы тарабынан жарандарга жер тилкесин бөлүштүрүү боюнча токтом бекитилип чыккан. Ушул жылдан баштап уже берилип атат. Анан ушул ошонун негизинде бул жерде айыл өкмөттө өзүнчө бир комиссия түзүлгөн. Ошол комиссиясынын төрагасынын алмаштырып берүүңүздү бир сураныч катары киргизейин дедим. Жер комиссиясы. Жарандарга жер тилкесин бөлүштүрүү боюнча ушул жерде бул жерде бул атын айтсак, Абдуллаева деген, Айнура деген эже жооптуу катчы. Ошонун мүмкүнчүлүк болсо алмаштырып өтсөк. Бул КБФ деген ба? Жок. Турак жай чек боюнча. Бул жерде бул жерде каралбады. Эртең менен дагы карап өтөйүн. Бүгүнкү күндө канча? 2.5 миллион киши болуп атабы? Чекке муктаж 3518 3518. Кайрылуу. 3600 плюс минус. 3600 киши. 383 чегибиз бар бүгүнкү күндө. Бизге 2020-жылы айылдык кеңеш тарабынан 80 комиссия түзүлгөн элден. El 80 комиссия el өзү чечсин деген комиссия түзүлгөн. Ал боюнча бир жагынан иш боодо талаш тартыштар менен чечилип атат. Анан айылдык кеңештин депутаттары 28 март күнү номер 1 токтом менен ул комиссияны 1 пункт менен жокко чыгарды. Списканы жокко чыгарып туруп, берде Алданар айыл өкмөтү муктаж үйлөрдү аныктап туруп, комиссия түзүп туруп, айыл өкмөт өзү чечсин деп туруп токтом чыгарган айыл кеңешин төрагасы. Ошол боюнча айыл өкмөтүндө 26 мартта буйрук чыкты, 32-чи буйрук. Бул боюнча биздин комиссия түзүлдү, 13 комиссия. Ушул комиссия архитектурадан да бар, госрегистрден да бар, биздин айыл башчылар да бар, биздин жооптуу катчы бар, зам бар, жер адиси бар. Ошолордон түзүлгөн комиссия бүгүнкү күндө муктаж үйлөрдү аныктап туруп, ар бир айылдан биринчи протокол менен 5 муктаж үйлөргө бердик, 5-5. Кейинки экинчи протокол менен 7 үй бүлөгө бердик.
Sebebi biz 383 çekke bir toktomdan beri kalsak ettik muhtaç übirler kalıp kalsa bizde zapas çek çok bol kaladı. Oşun mezgil, oşuya baylanıştı. Biz taktap durup, cayında varıp, üyünde varıp körüp, şartını üyünü durup, 3'te, 2'te, 1 takılı beri yapıyoruz ki sebebi bizde zapas çek bolsun, muhtaç übirler kalıp kalmasın diye maksatta canlı kemiyse tüzüldü. Yani bizden Abdullah ve Aynur'a cevap tutarsa tüzgünün sebebi böyle artıda talaş tartışlar böyle yaptıkken ayol kişiler köprak bizge kayrılgan ilap giyen ayol kişilerden süyüleşkenge şöyle Abdullah ve Aynur'a ayol kişinin Katar'ı düşüngeni için şu kişinin komisyonu durayım kalıp koyduğumuz. Komisyonun törü ayına sizler karşı olasınız. Sebebim ne oldu? Özüm bilemedik oldu. Sebebini aytıp özünüz. Biz muhtaçlarda biz özümüz biliyoruz, ayılda ulaşır. O bir yerde oturup bilir. Biz özümüz akı vergen hiçbir sokmayla karış gerek. Varıp tekşer vermek biçimimiz. Ayla okumda doğrusu tekşer vermek bir tane çıkan yok. Açık ayakın yok da, şaşırın. Çeğe çeç koyu atak. Elge bu. Komisyonun için ayılda ayılda var bayağı. Varış gerek. Sebebini ben çıldırı veren, bizden komisyon tutulmadan gelen 5-5 übloge bizim komisyon çıktı. Çıkıp ayıl başçısını aldı, sağlıkçısını aldı, ayıl barı durup cellerde körüp çıktı. Bizden çek bugünkü günde 14 günde toktap kalanlığı sebebi bizden ayıldık, bunu cevaplı kaçımızın apası kaçış bulup aldı. Şu bizden iki cumaya ruhsat sorup durup keçe cumuşka çıktı. Bana bugünden, bana siler bugün bu plan bulup kaldı. Ertiden dağı çıkıp, elbiden suyloşup, mağalalar top top durup, kayısır bir muhtaç durup, o şu prosedürlerden çek verirler. Sebebi, Dayanacan Koç'um, biz nege bu prosedürden alıp getiriyoruz? Bu yerde artıda söz bulup kaldı bizge. Madaniyat ayrılığından, Beşkaram ayrılığından, bunu spiske, turume süzülüp kaldı. Köp komisyaya bizge davere bol boy kaldı degen maksatta köpçülük bizge kayrılıp durup, bir 300 adam bizden cinge katış durup, ayrı hükümet özü çeşsin degen toktuğun kavla oldu. Çok bayağı, burada eski tizme çok çıktı. Çok çıktı. Hazır hem sizler canı tizme menen komisyonuna beri vatasın. Oşu, bu canı tüzülgün komisyon, durabı. Canı tüzülgün komisyon. Hazır hem sizin közömörlüğünüzde bulup. Meni közömörlüğünüzde. Ayrı hükümet tarafından gana verilir. Komisyonun üç özü değil mi? Bu Tuğra'yla mesele. Tuğra'yla, biyaka verilir yani. Eğer de bunday da. Elden jaşıra turgan ayıl hükümette hiç nerse bolmuş. Elden jaşırgan sayın eldin bayağı tuura emes közü karşı güçöyt. Biyakta jaşırıp atat demek bir nerse jeb atat, bir nerse içip atat tuura emes bolup atat dep elde tuura emes söz güçöyt. Ошон үчүн ayıl hükümet elге açık bolmuş керек. Jaşıra turgan eşteke jok, jeyi turgan, içe turgan eşteke jok. Açık aytıp, elde çoğultup, mana komisyon dep turup elge salış керек. Эгер де чындап элге ошол комиссиянын төрагасы жакпай атабы? Almıştır. Almıştır. Öte ödüle çok problemi yemeyiz. Al bir jaşıruğun nersi yemeyiz. Açık öyle dokument. Biz söz, Danakocuğum, biz elden bir süre koyup, bu elden jaşıruğun bizde bana elde özü bültürat bizim vardı yer boyunca bana. Ben Cumhurşka kelgenden beri elge açık et yap. Seselerde, seselerde burada el kaçıp etiler. Bana hazır, bizim canı korpus açtık o şu boyunca 200-300 adam var bir sesle gelip deputatların ar bir oyunu fikrini uğup otur. Anamız berge çoğun 22 kvadratlık ekran koyduk, LED ekran. Bana çektin spiskalarını verdik birinci. Bana ar bir kırgen içtin elge berip durup biz. WhatsApp'lardan gruplar taratıp, gruplarla açtılar diye. Yok, alda giyinki komisyonun tüzülüşü, canak spiskalın çok koçuluşu eskinin, canlıların tüzülüşü, bu jakşı nerse. Бирок комиссиянын ишин дагы бир отоло элге койгулар дагы комиссиянын төрагасына. Комиссия, мына мен айтып кетейин. Алмаштыргыла, бул биринчи маселе. Анан мен эсиме чыга электе, кечирип турчу. Эсиме чыга электе бир нерсе эсибизден чыгып кетип атат. Бизге түшкөн арыз боюнча айыл өкмөттүн кызматкерлеринин ичинде жалаң эле Нурбаевтардын туугандары деген маселе көтөрүлүп атат. Мына Нурбаевдин тайкеси, жээни, байкеси, ийниси ушундай болуп эле айыл өкмөттүн кызматкерлери жалаң эле ушулардан туруп калган. Андан башка иштей турган жаран жок Алиянаровда деген маселени коюп атышат да. Мына жаштар бизге келип кайрылганда ушуну айтып отурат. Мен ушуну тактап алайын сиздер. Эртең мүмкүн бул жалган сөздүр. Бирөөлөр мүмкүн бирөөнү жөнүндө жамандап аткандыр. Нурбаев Жалалидин мырзанын туугандарынан кимдер айыл өкмөттө кайсыл деңгээлдеги туугандар иштейт? Ушуну айтып бериңиздерчи, билгендер. Айылда билгендер барбы жашоочулар? Ayıl hükümetin özünde işte. Nurbayev, reis bolvasından durup, Nur'da giden adam var, bitti de, bireydi.
Ben 90 yaşındayım. Neşte ayın hükümeti bulmamızı bağırdığını biliyorum. Bir ele ki Mahmut Osman, bitti şu Mahmut Osman, Nurbayev'den bürün gelip işte geldi. Burada gelmişti. Burada gelmişti. Başka, burada işe girdi. Nurbayev uruğundan başka hiç kim yok. Başka Tuğhan uruğu yok. Yok, yok. İştegen aile hükümette. Yok, yok. Kızmatker, aile hükümetin kızmatkeri başkaları yok. Cer ailesi, başka, stati, stigi bu degen. Bu deputat var mı? Korogası var, deputatlar korogası. El sayılgan deputat. Korogası şu bayağı ait otkan. Aydın kengeşinin törogası degen, Çın'da öyle Tuğhan'ı var. Tuğhan'ı var. Aka Ökan'ı boldarı. Aka Ökan'ı boldarı. Bir Tuğhan'dar iken deki ya. Anam bayağı çek boyunca dağı bir ayıp etken sizge, hiç sizge barğan hiç kutum barmadı da jet almadım. Ben Mamrakaya günde geliyorum da, benim içine yukam 3 balası ben köşede jürüyordu, kvartirada. Mamrakaya geliyorum, muhtaç de birinci oturtuda, hoşluları cazış gerek de. Mamrakaya, varap verin hake de gelin pastayını. Boptur, Aynur Karayt dağı keçeginde birincisinde hem cazır boptur. İkincisinde hem 10 ta keçe dağı cazır boptur. Bu muhtaç degen de birinci, muhtaçlarla veriş gerek degen. Uşu boyunca ben soruyorum, uşu boyunca beni ayıp koyayım, uşu boyunca... De, tırtırım ben, şöyle olayım, tırtırım. Ben şöyle olayım birinci. Uşu gerek olsa var tekşergile dedim ben. Benim ülkem Özür Asya'da, Balaçakası'nda kvartirada duradı. Kvartira kapar görsetoyun dedim. Gelinim geldi merge, hakikaten hep merge etse. Uşu boyunca hiç neyse yok da rezultat yok. Ha girdi mi? Siz ayrı başlıyorsunuz. Kim degen? Seksizge, cazukluğa geçer. Otomali gibi sadır. Keçe girgen keçe. Köçe de biliyoruz, üç balası mı yani? Muhtaç nasıl oldu ya bunda keçe? Ben onu çek alalım mı? Ben çek, burada alıp odak. Ben de şu başı Sünay Bey'in, bizde 3518 arız var, hayırlı. Anan, o 383 çek var. Bu diyen 10% elge çek cetkin aramızda. Bunlardan übülosunda bana 2 o çek aldı. 2 o, biz özü beriş mümkün emez. Просто ошо келе берип туруп, мына сизге окшоган, мына кайрылам деп туруп, бизди эмне кылып, элегинде кылып туруп, мына үкөсүгө да болду, мына эл турат. Башка муктаж жерлер бар. Бир үйдө 4 келин, 5 келин жашаткандар бар. Ошону караштыр, мамлекет. Ошону мен караштырсам, сенин карындашыңга мен чек бериш керек. Мен карындашым эмес, мен үкө. Үкөңө бериш. Мен бул мурунку жыл документ бериштим, мен документ калып кеттир. Бирок ал бүт эле го документтер. Мындай кылам. Эми калыс, рас калыс сөз сүйлөп аткандай, баарына калыс болушу керек. 3583 adam tursa 383 çek bolsa bu 10%'na da jetpey. Anan ошол жердеги муктаж үй бүлөлөрдүн бүт бардыгын карап, ушундай муктаж эмес, мисалы мына. Мурда чек алып, башка жерде бир үй бүлөдө мисалы 5-6 дан баласы бар, бир дагы чек албаган үй бүлөлөр бар экен да. Мисалы 5-6 дан балдары бар, бирөө дагы чек алган эмес. Анан ошолорго биринчи кезекте койгула деп атат. Анан бир баласы чек алып, же эки баласы чек алгандар болсо, күтө тургула деп атат. Ооба, туура. Ошону сиздер ачыктап бул кишилерге жооп берип коюшуңар керек. Ооба. Мынакей, урматтуу Баланчаев, Баланча, сизге биз комиссионуна карап чыгып, чек берүүдөн азырынча убактылуу отказ кылдык. Эмне себептен? Сиздин алдыңызда Баланчанын бир дагы участок албаган үй бүлөлөр турат. Биз азыр биринчи кезекте ушуларды бүтсөк, анан кийин сиздердикин карайбыз деп туруп, мыйзамды колуна кармат коюптар. Болду, силерге сөз болду. Анан азыр бир мүнөт ага. Кийин мен чек алганмын, 2 жыл алдым, 3 жыл алдым берген да, документти алып бүтө элек. Мен үй салайын десем, документ жок. Мына айыл өкмөткө көк китеп болуп калганбы? Ошо боюнча кылып берек дейм. Мына Орозалек экен бардым. Ал боюнча сотко берип. Мына сотко берип барбай коюшат, ошонту бол турат ошо боюнчачы. Анан үйдө да 2 келин бар. Bir iki yeri üyde batmaydı. Üç balası bile kvartede oturadı. Kol muhtaç da. De açık ile. Bunlar üyünde iki kelim olsa başkasının üyde beş kelim yok. Eger de, eger de. O dokumenti çeçip verip koysun. Oras bunlarla cehrin verdi. Dokumenti çeçip veriş gerek. Anda bunlarla beri beş gerek. Мисалы жерди бербей башынан кармаш керек. Анан раз жерди берип койгондон кийин документин чечип бериш керек. Мурдагы айыл өкмөт берсе дагы сиз кийинки айыл өкмөт ошол мурдагы айыл өкмөттүн бүт ишин алуучусуз. Укуктуу жагынын бардыгын сиз алып улантып кетүүчүсүз. Ошондуктан ушул маселесин, документинин маселесин чечип берүүнү колго алгыла биринчи кезекте. Анан мунуга азыр 300 гектар жер боюнча бардыгыбыз ошол жака чыгабыз. 300 гектар боюнча мен дагы бир жолу айтып коеюн. Мына аталар бардыгыңыздар отурасыздар. Кыргызстанга инвестор алып келишибиз керек. Көп. Биз көп инвестор тартып келишибиз керек. Бирок бир дагы инвестор Кыргызстандын мыйзамдарын тебелеп тепсеп өткөнгө акысы жок. Кыргыз Республикасынын президентинин жарлыгы турат.
инвесторларды колдоо боюнча. Келип иштеп аткан инвесторларды, мыйзамдуу иштеп аткан инвесторларды мыйзам чегинде коргоо боюнча. Эгер да ошолорго мыйзамсыз аракет менен мыйзамсыз кол салуу болуп атса, мыйзамсыз ошол бизнесин тартып алуу болуп атса, ошону коргоп берүү боюнча Кыргыз Республикасы президентинин жарлыгы бар. Бирок жарлыкта жазылган эмес. Келген инвестор Кыргыз Республикасына мыйзамдарын тебелеп тепсе өтүп жасай берсин. Биз азыр ушул боюнча мына элден өткөндө губернаторго барганда жана сиздер жок болуп калдыңыздар. Элге кайрылуу кылып, эл менен жолугушканда элден наказ болгон экен. Ушул нерсени тактап бергиле. Биздин жерибиздин бүт бардыгын алып койду деп. Мына ошол боюнча азыр келдик. Бүгүн мына кагаздарын азыр териштирүү кылып атабыз. Азыр эми кагаздарынан кийин жерине баралы деп атат. Эл азыр бүт бардыгыбыз, мына айыл өкмөт, айыл башчы бардыгын алып жерге барабыз. Анан ошол жерде көрөбүз. Мыйзам бузуу ичинде башынан башталган. Кийин сиздер дагы атайын бир нерсеге кызыктар болуп келиптир же башка деген сөз айтылса, сиздер аксакалдык катары калыс сөздү айтып коюңуздар деген мен айтып атам сиздерге. Мыйзам бузулбаш керек. Мыйзамда кандай көрсөтүлсө, ошондой сакталып, андан кийин инвестор келип иштеш керек. Мыйзамды иштеп аткан инвесторду салыгын төлөп, Кыргызстанга жумушчу орун түзүп берип иштеп аткан инвесторду биз колунан бутунан көтөрүп колдойбуз. Бул биздин милдетибиз, президенттин да тапшырмасы ушундай, губернатордун да бизге болгон талабы ушундай. Эгер де Кыргыз Республикасынын мыйзамын бузуп атса, сактабай жатса нормаларын, анда кечирип койсун, анда инвесторлордун Кыргызстанга келеги жок. Бирок мыйзам бузулган жок дейм. Мыйзам боюнча берилди. Мыйзам боюнча укук коргоо органдары бар, кечирип койгон. Мындай да жана мыйзамдын бузулгандыгы ал азыр териштирилет. Ал боюнча мен бүт бардыгын түшүнүп айтып берип атам. Бир суроо бар эле да, алай. Нурбаевтар деди. Нурбаевтардан азыр бар жок дейли болгондо, азыр Нурбаевтар ким иштеп атат? Бет ичким жок. Бирөө экен. Ким экен? Мурда иштеген экен. Нурбаевтар мындай болуп адам иштей албайт да. Нурбаевтардай болуп иштей албайт да. Эми көрөсүңөр го. Бирөө иштеп атат. İşte mi yok? İşte itti. İşkana da. İşte itti yendi. Ne ayıttı? Çok hem Nurbayevtar da var. Ayda ötük etti de. Nurbayevtar da ayda ötük etti. Gelin gelin. Siz Nurbayevtar'ın advokat olmayın. Ya advokat demesin. Çıkırız. Bir sorun var burada. Ayıttı. Sorun var. Sorun var. Yerge var var ya. Mazardın yerini ötük etti boyunca yerdi değil mi? Kanday oğlu ötükön toktan doğru bağırın. Dayandı. Mazar boyunca ben bilirim. Kırasını dünyaya sonra başlayalım. Mazar boyunca ben aşırı en mazar ötüp etken, mazar öyle. Bana bir yer olsa var mı? Şariyet boyunca mazar 40 yıldan çekin. Faydalanma değil. Yok, faydalanışken fakat elde, aşerideki elde toplayıp, oya el inerken o yerden kimge karşılayıp olsa süreçlerini alıp, andan çekin başka işte faydalanışı ruhsat verir, şariyet. Yo onge zarurat bomay diyen bolsa kaytadan yana mayit koyuş mümkün 40 yıldan keyin. 40 yıldan keyin mayit koyuş mümkün. Biz endi bu payşamı bazarıya berilip varışdı. Muhammed bir usta hakimni mahalda. Hafta zaprap çakılış için 002 ya berilsin. Ahmet Bahtiyor ya. İkinci punktümünün Vazlagat Ahmedovu azelinit zakritovu kladbişe diyen. Vazlagat kiyen sop sınıkılı belirgen emez. Bunu hazır gedo ben sop sınıkılı alıp Payşam bazar, şambı bazar, bazar kılıp ben akıl aya bastım. Bu konuşan alış gerek. Kim paydalar atat? Kaytarı alış gerek, onu geçeriş gerek. Cumhur bunu atılamak zorra veriş gerek. Mahalle. Göz registre ne okulu kanı? Bunu çeşit vereyim. Biz özü sizge barmak dedik gübernatörüye. Кантип өтүп кеткен көз регистрин өкүлү? Айыл өкмөттүн байларды ээлеп атат өзү. 3-4 та байлар бар. Жок, айыл өкмөттүн жери да, туурабы? Анан айыл өкмөттүн жерине сот ээлик кыла албайт. Бирок ошол мезгилде Кракимтордун соттун чечими чыгартып, кадырып, ошол эмегечи алган экен. Сизге эмнеге айтып коёмбу? Соттун азырындалар сүйлөп атат го. Барды булар бир. Бұлдағы бір тілі, бардығы бір, жоқ, бардығы бір бір. Болса біз үшін жадан бәрі қайырылды тауыз, мазарды алып берілі, сілерге келді тауыз. Сұрауын, көп қайырылды отау, шечі бермейді әсі бар. Біз облысымызға дағы бар еміз. Мұна үшіні шечелі деп келмедік. Аған емі бір үйіріміз кеме қылмай. Айыл өкмөттөн токтом чыккан бу мазарды берүү боюнча. Азыр документтерин задание бердим тактап атат. Эгерде айыл өкмөттөн чечим чыкпаган болсо, анда ал соттун чечими туура эмес, анда соттун жери эмес да. Кадыровко кантип чыгарып берип коет? Ал туура эле. Мазар деген мазар. Эми биз башка жерибиз калгансып мазарыбызды сатып өлүп атабыз да. Маселе ушунда болот. Элге оорлук келип калышы мүмкүн, бүт жүрткө оорлук келип калышы мүмкүн.
Kim aytan? Hazır büt dokumentin kana gösterin. Orduya geldirip veriyorlar. Doğru aytınız o. Hayır bunlar Zanyan'ın Artınaç Mazar var. Hazır. Demen alıp çıkkılaçı. Kolun şu dokumentin kötörgülü kaysıl soğut, kaysıl jılı, kandayça, emnenin neyizinde. Eğer de aylı hükümetin toktomu bol olsa, ağa çıkkan. Бирөөгө чыксан анан ошол сот коёр болот. Ошого чыккан токтом болбосо жер толугу менен айыл өкмөттүгү бүгүнкү күндө анда. Эч ким анан сатканга кулугу жок. Анда кайра катташ керек. Ошол жердин бүт бардыгын көз регистр менен кайра катташ керек да айыл өкмөттүн менчигине алыш керек. Ой дагы бир суроо да бар. Чарбакты биз барып көрсөйлөр. Чарбак нече жылдан бери нурап кетти. Дарактары куруп атат. Ишчилерге акча бере албастан сатып атат акчасын. Дарактан кесип да адамдарга берип атат. Кимдер? Ул чарбакты иштетти. Adamları berip atat. Profsoyuzga karap atat. Allah'ın arifke ötse öt jasnet. Suu jok bolup atat. Adamları karap atat. Şunu bir Şunu bir görseler, hazır görseler bir çarbaktı var ya. Bu tükendi, bitip gitti. Adam da körse bitti, sanatoriya demeyet. Kim kese işkeli yaptı, karol kelip atat. Olup atat da akçasını berip atat, kesip satıp atat. Komisyası çıktı. Jürüngüzler az